саламатсыздарбы урматтуу каналдың каналымдын көрүүчүлөрү Сіздерді каналымдан жолуктурганга қабдан қуаныштамын. Ә, бүгін біз ошол ә, Қытайды терең түшүнүү Қытайдың тарыхына көз жүгүртүүнүн екінші бөлігін баштайыз. өткөндө біз ұшыл ә, Чыңғыс хан келіп Қытайды басып алганда жана сун империясын жеңіп туруп ушул толугу кытайды өзіні қарат алгандай ошол маалда бүтүп калганбыз эми мындан уланталы анан баштардың астында экинчи бөлікті ушул каналымды колдогондорго абдан чоң ыраазычылыкты билдирем сиздердин колдооңуздар каналдын өнүгүшүнө чоң салым кошот дем берет жана ошол профессионалдарды жалдап баягы каналды жакшыртууга мүмкүнчүлүк түзөт эгерде ушул каналымды колдоп коеюн десеңиздер ушул qr код менен колдоп койсоңуздар болот анда эмесе кеттик негізі ұшыл Қытай монгол империясына толық бағынған. ошондо муну еке монгол улус деп аташкан монголдорөзүлөр эми моголдор деп айтылат да бүгүнкү халха ұшыл ошол орта орто кылымдагы орто кылым эрте орто кылымдагы чыңгыз хандын монголдоруна тиешеси деп айтылат бүгінгі күнү халха монгол менен тиги чыңгыз хандын монголдор бул эки башка эл да чыңгыз хандын монголдору моголдор деп аталат анан кыргыздар өзбөктөр казактардын баягы түштүк бөлүгү толугу менен мурун могол деп аталчу демек бул кайра эле биздин ата бабаларыбыздын эли да муну дагы советтер союзунда гумилев сыяктуу жана башка ошо окумуштуулар аябай мындай бурмалаган да тарыхты мындайн айтканда алар деген түрк элдеринин ошол казак кыргыз элдеринин бөлүп бөлүп бөлгөн мамлекетке чачыратып салалы деп чечишкен а тарыхын болсо бурмалайлы деп чечишкен ушундай азыр сөздөр ушундай акырындап документтер чыга баштады да анан бүгүн ушул отурабыз эми ар кайсы мамлекетте ар кайсы эл болуп сууну тостуң деп айыптап баягы жол тосуп отурабыз анан ошо бири бирибизге анан жол тосуп мисалы үчүн ошол суу құрғақшылық болуп атса қайра жол тосот да ушундай бир эле элбиз да негизичи генетика боюнча кичине армалар бар анткени генетикага дагы сен жашап жаткан жаратылыш да мындай таасир этет а бирок ушундай бир эл болуп анан советтер кезинде аябай ийгиликтүү ошол бир элди майда майда элдерге бөлүп салышкан да анан ушинтип мурунку моголдорду монгол деп туруп халха монголдорду силердин чыңгыз ханыңар болгон деп ушинтип тарыхты советтер союзу бүтүрүп салган да ошондо ә, монголдор ошол ә, империясын қытайлар өзүлөрү ә, пинин тилинде пинин деген кытайдын эки тілі бар пинин жана веньян веньян бул деген кытайдын байыркы тили абдан татаал мындай бай да анан пинин ә, бул деген коммунист партиясы сабатсыз баягы дыйкандарды сабаттуу кылабыз деп жөнөкөйлөтүлгөн тил да анан пинин пининде юань деп аталат юань деп анан ошол ә, кезде ә, чыңгыз мындай <Қау> небереси бир миң жылы Қытайды қаратып бүтүргөндөн кийин монгол ханы хубилай ушул юань Иван чао империясын түзөт хубилай укмушттай киши болгон да хубилайдын боюнча мисалы үчүн марко поло деген европада белгилүү жазуучу мындай саякатчы бар анан ошол марко поло китебин жазган да баягы кытайга деген ал жерде аның сөзі боюнча ал хубилай хандын мындай кеңешчиси болуп иштеген европадан келіп тұрып анан европадан келіп тұрып баягы китепти жазып тұрып европалықтарға танытса европа койчу жумокту айтпай сен кимсиң бұл эмне деген жомоқ деп аны тоотпой коюшкан кийин гана баягы тарых ачылгандан кийин ошол китебиндеги жана хубилай хандын иши менен мындай төп келишкендиктерди байкаганда эл европалык элдер ойлоп калышкан да демек марко поло балким эч кандай алдаган эмес деп марко поло ошол хубилайга келип кызмат өтөп берген жана ошол юань чао империясы укмуш болгон да биринчи деген баягы түштүк сун кытайда ошо бүгүнкү ошо шанхай тарап кытайдын жээги деңиздин жасыған жашаган элдер толық толук қалған калган ә, монголдорго так ошондой эле камбоджа вьетнам өлкөлөрү ошол жер кезде багынбай койгон да ә, монголдорго так ошондой эле тибет ошол кезде кытайга тан империясына багынган болсо ошол монголдор тан кийин империя, сун империясын ошол цин империясын бузгандан кийин басып алгандан кийин албетте алар да бөлүнүп алышкан да ошентип кытайдын баягы ортосу жана ортосунан ары жагы деңизди карай басып алынган болчу монголдор менен а бирок түштүк сундар кала берген болчу ошол түштүк сундарды багындырыш үчүн хубилай аябай катуу мындай жортууларды баштайт жоортууларды кылып туруп бир нече элди кырат кээ бир учурда баягы кытайлардын курган платиналарын бузат кытайлар өзүлөрү баягы монголдорду чөктүрөбүз деп баягы яньци дамбаларды бузат бузуп туруп анан чөккөндөн кийин ого бетер анан ә, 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 арчкачылык башталып ушул кездеги маалыматтар боюнча бир миллионго чейин кытай ачкалыктан өлөт да анткени күрүч чыкпай калат а монголдордун аскерлери кайсы бир бөлүгү өлсө дагы баары бир көп мындай жоготууларга учурабайт ошондо монголдор келип туруп толук кытайды ошол түштүк сунду бир нече жылдын ичинде басып алышат дагы басып алып туруп хубулай хан ушул юаньча империясын жарыялайт жарыялагандан кийин анан юань империясы акча бирдиги юань деп аталат ошондон бери кытайда акчанын баары юань деп аталат бүгүн деле эгерде кытайдын баягы акча бирдигин карасаңыздар юань деп аталат ошол кезде ушинтип кытайдын акчасы коюлуп калган туган деген аскер башчы сун империясын басып алам деп вьетнамга киришет Вьетнамға кирип тұрып ошол кезде монгол империясы эч качан утулбаган монгол империясы вьетнамдан утулат да вьетнам аркылуу өтөйүн десе вьетнамдын баягы сундар менен биз жакшыбыз мамилебиз жакшы алар менен соода кылабыз жок силерди өткөрбөйбүз деп атып алар деген ошо тууганды өт өткөрбөй коюшат ошондо кублай хандын аскер башчысы баягы согушту баштайт согушту баштап туруп дайвиет деген мамлекеттин борбор калаасын өрттөп салат өрттөп кейін кийин давиет бүт баягы карыяларды жинап өлкені, қачып чыгып шардан, қарияларды бүт баягыйлчар айыл коколордун барын жинап тұрып ошол айтады да эми силер деген айткыла мага монголдор аябай күчтүү эл монголдор баарын жеңишти биз эмне кылалы дейт багыналыбы же де акыркы адамга чейин согушалыбы деп сурайт да ошол дайвиеттин башчысы анан дайвиеттин эли карыялары айтат өлгүчө соғышалы деп ошондо дайвиеттин баягы ханы айтат мен деген мен ә, андан көрө вьетнамда ошол вьетнам жеринде ә, баягы өлүк болуп жатайын кытайдын баягы кайсы бир областынын башчысы акими болгуча деп туруп ушундай ант берип туруп вьетнам эли бир нече жыл ошол тууган менен согушат Туған деген баяғы су тарабынан басып алайын деп омар деген ошол арапташкан суучул аскерди ә, аскер башыны ошол колдонуп бир нече жолу давиеттин аскерлери мындай жеңет да ұнда, жеңгени менен бирок давиеттин эли аябай катуу американецтерди жылдары жеңген вьетнамецтер ошондо бир миң жылдары ошол туғанды жеңишкен болчу да туғанды жана амарды монголдун баягы аскер башчыларын ошондо монголдор биринчи жолу ачыгынан ошо вьетнамдан жеңилген вьетнамды баса албай калган вьетнам көз карандысыз калы калган да анан негизи ошо кытайлар буга чейин вьетнамды басып алышканда эң биринчи ошо бүт эркектерин кырган дейт мурунку жылдарда монголго чейин бүт эркектерин кырып туруп аялдарын бүт баягы өзүнө аял кылып же мындай кандай десе жесир кылып тұрып, анан ушундай барын зордықтап, үшін бүт өлкөнү зордуктап салган дейт анан ошол эркектеринен тұқым калбай қытай менен ә, дайвиеттің аялдарының аралашмасынан елдер мындай жаңы балдар түріліп, ал жаңы балдарды қайра вьетнам аялдары баягы өч алабыз деп аябай катуу тарбиялап анан кейін өскеннен кейін ошол эки аял вьетнамды кытайга каршы чоң көтөрүлүш көтөрөт да ошондо алар вьетнамдар ошондон бери бир жүз элүү жыл монголдорго чейин ушул жылдары аябай катуу кыраан болуп баягы биз өзүбүздүн мамлекетиз көз карандсыздыгыбызды түзөбүз деп анан кийин кытай менен бир нече согушуп көз карансызга жетип анан кийин кайра кытай менен мындай соода байланыштарын байлап калат так ошол соода байланышына өткөндөн кийин вьетнамга жанакындай монголдор кирип келет а монголдор ошол вьетнамдан жеңилип көбүнчө бул сууэме музсондун кесепети болгон дейт анткени монголдор ушундай погодага көнбөптүр алардын аттары ооруп баягы тынбай жаан жааса баягы монголдор жүнгө кийинген эмес беле зод кийимдери тердеп ал зод кийимдерден оор болуп ооруп ар кандай чиркейлер чагып малярия болуп ооруп ушунтип бир нече ошо оорушуп бөлүшөт да анан ошонун негизинде ошонун кесепетинде анан жеңилишет вьетнамдарга негизи Ан хубилай хан ә, кейін мындай ә, жақындағы ұшу, Қытайдың ә, корея мемлекетін басып алады да басып алып тұрып, андан кейін ошол кореяны басып алып тұрып, корея Японияға жақын да жапон мамлекетин басып алғанға аракет қылады. хубилай хан ошол кезде килейген бір 500 жүз миңге чейин кеме түзүп туруп алардын ичине бир канча бир миллионго жетпеген бир аскерди жыйнап туруп анан жапонияга кол салайын деп келип туруп ошол суудан өтүп туруп негизи эң биринчи монголдун аскер күчтөрү деңизденө деңизди кечип ошол негизи жапондун жээгине түшүп ушул цусимадан кирип келип жапондун баягы алдыңкы ошол калааларын ала баштайт да алдыңкы чептерин ала баштайт Ә, ала баштағанда негизги баягы хубилайдын армиясы келатканда баягы жапондордун императоры, эми алардын уламыштары да кудайына жалынып жапондор өзі баягы айдын балдарыбыз деп айтышат да анан айдын мындай ай өзі аларда аматерасу деп аталат анан императорлар аматерасунун балдары деп аталат да анан императордон эли тараган деп ишенет жана ошол аларда синтоизм да айга сыйынуу деген ушундай дини бар эмгичекте ал динди карманышат ошол анан синто кудайларына айга жалынып жапондор моголдорду бизден баягы арылткыла деп суранып анан бир маалда катуу тайфун болот да ал тайфун деген жапончо камикадзе деп аталат камикадзенун түзмө түз котормосу бул деген кудайдын шамалы да анан кудайдын шамалы келип туруп уруп хубилайдын килейген армиясын би миллионго бир аз жетпеген армиясын толук менен ушол суу астына каптап деңизге чөгүп кетет да баары монголдор өзлөрү дағы ошол эч качан сууда ә, согушпай баягы ә, кемелерди туура эмес курушуп кээ бирлер айтышат кытайлар атайын ошол монголдорго жасаган кемелерин атайын чөккүдөй кылып жасаган деген кээ бир окумуш ә, баягы тарыхчылар айтат ә, да же болбосо чийкий мында жыгачтан жасашкан анан ә, баягы ә, деңизде соғыштыққанда, ә, атайын ушундай бири бири менен үшін үчүн нурдан болобу же түтүндөн болобу атайын тил керек да координация кылыш үчүн рациялар жоқ болчу да ал кезде анан ошону дагы өздөштүрбөгөндүктөн монголдор ошол жакшы координация кыла албай калды анан цунами башталганда кача албай калды деп айтылат да ошентип ә, бир нече монголдун желдеттери Японияга жетип Япониянын кайсы бир кескин бөлүгүн басып алса дагы баары бир баягы жалпы армиясы жеңилгенден кийин жапондор ә, монголдорду сүрүп чыгат да жапониядан анан экинчи ә, жолу хубилай аябай жине келип туруп анан экинчи жолу чоң флотту жине баштайт анан эң ә, күлкүмүштүүсү ушул экинчи жолу дагы камикадзе экинчи жолу тайфун болуп ушинтип кайра жапондун ә, бүт ә, кандайдыр ә, бир ә, аскерлерин сактап суучулдарын сактап монголдордун суучулдарын кайра чөктүрүп салат да деңизге ошентип жапон эли монголдорго багынбай калат анткени ошондо баягы хублай хан өзү кытайда ушундай армияны жапонияга жиберип атса анын туугандары ич ара урушуп кетишип бири бири менен улустарды талашып бийлик талашып ичинде ыдыроо башталат да монгол империясынын ичинде ыдыроо башталып ар бир мындай чыңгыз хандын небереси өзүнүн кандай бийлигин издеп өзүнүн хандыгын издеп бири биринин туугандарын союп кескилеп ушундай чоң ыдырагандын эсебинен бири бири менен ошо ынтымаксыздыктын эсебинен анан хубилай хан жапонияга айтат мейли жашай бергилечи деп анткени ички маселелерин чечкенге аргасыз болот да ушинтип хубилай хан ички маселелерге көңүлүн бурса кийин ушул юань империясы алмашып алмашып келип атып хандар кызыл чалма көтөрүлүшү башталат бир миң үч жүз элүү биринчи бир миң үч жүз алтымыш сегизинчи жылдары қызыл чалмалар баягы монголдор бір-бірін кырып атып бір бири менен согушуп атып күчүн да күшін жоготуп мысалы орусия тарабында ошол токтомуш мамай жана башкалар ошо бири бири бату хан болсо баягы гуюк хан менен согушупбир мунке хан болсо баягы арабияда согушупт бири бири менен ушу монголдор такыр мындай ынтымаксыз болуп калат да ошол ынтымаксыздыктан пайдаланып кытай эли чоң көтөрүлүш кылат биринчи баягы кайра ачкачылык болот бир миллионго чейин кытай өлөт андан кийин баягы хуанхэ менен янци өзүнүн суу жээгинен чыга баштайт анан дагы кайра оорулар сыркоолор пайда болот дарттарга дабаа таба албай кытай эли анан аябай ошол ойлойт да эми асман кайра ошо бизге белги берип жатат ошо монголдордун бийлиги бүттү жаңы ошол бийлик келет деп кытайдын бүт эли көтөрүлүшкө чыгат көтөрүлүшкө чыгып анан кызыл чалма көтөрүлүш деп айтылат анткени монголдордон айырмаланалык деп ошол кытайлыктар өзүнө башына кызыл чүпүрөк байлап алышат да ошол кызыл чалманын чоң көтөрүлүшү акырында кайра монголдорду кытайдан сүрүп чыгат жана кытайда жаңы империя жаңы династия деп аталат жаңы бийлик мин империясы Орын ойттағы анан юань мин империясы деп ошол аталып қалады. да қытайлар өзүнүн күчүнө кире баштайт да өзүнүн баягы акырындап қау... провинциянын аркасынан провинцияны кайтарып мурунку чек араларына чейин кытай тамына чейин жылышат монголдор күчүн жогото баштайт монголдор бири бирин кырып атып Ақырында монгол империясын таза кырган бұл темирлан болады да монгол империясында хандыққа чыңгыз хандын түзме түз тұқымдары ғана ошол мындай укугу бар болчу да ал эми темирлан болсо өзү барлас уурунан болуп баягы моғолдар қырғыздардың барласу ұрысынан өзі өзі анық өзбектер өзбек дейді қазақтар, қазақ дейді қырғыздар қырғыз дейді да өзін моғол деп айтқанда. бехистун асқасында аскасына жазыларды жазууларды еткен, кеткен қармап алат чыңгыз хандын тукумунан бир дейт мен хан кылам дейді, а өзім, ошол сенин мындай сардарың болом деп айтат да ә амириң болом деп анан амир темир деп аталып калат анан амир темир чыңгыз хандын түт тукумун кыра баштайт да маранахрды бүт басып алат ә, түркияга барып баязет султанды камайт кармайт басып алат түркияны афганистанга барып туруп баягы баштарды кесип элдеринин ә, делиге индияны басып алып делинин жашоочуларынын баштарын кесип ал баштардан минареттерди салат да килейген мындай ә мун араларды салат. Ошынтып ә, темірлан ә, бір 4-5 егер де маңғолдар Ә, чыңгыз хан кезінде төрт миллион кишини өлтүрсө чыңгыз хандан кийин дагы бир алты миллиондой кишини өлтүрсө темирлан дагы үстүнөн дагы ушул төрт алты миллионду кишини өлтүргөн да ан эки миллиондой индиядан анан ошол афганистандан өлтүргөп кабулдан өлтүргөн да кабул менен делини өрттөп салган анан ошол монголдордун изинен келип туруп кытай тамына чейин барып аяктан дагы монголдун акыркы баягы кандыктарын жок кылган бир гана кимге жетпей калды темирлан бул деген баягы ә, толугу менен алтын ордоны барып өрттөдү баягы токтамышты бир жолу колдоп бир жолу каршы чыгып бирок орусиядан кандайдыр бир маалда токтоп калып кытайга барам деп қытайдан жолдон өлүп қалды да кайра аны уламыштар айтат қытайлар алдын ала билип темирлан чыңгыз хандын тукумун бүт кырып жатат деп андан кийин ушул топ топтоп туруп баягы булгарияга барат донго барат орусиянын өйдө жак шиберге барат андан кийин ушол кытайга барат деп кытайдын атайын тынччылары ошол мин империясынын тынччылары атайын операция спец операция өткөрүп ушул темирланды уулантып салышкан деп айтышат да уулантып салып кытайга даярданып атканда өлтүрүп салган деп айтышат ошондой болсо дагы анан мин империясы акырындап ушинтип турган болот бирок монголдор баягы тунгус элдери чыңгыз хан биринчи аларды басып алып анан өзүнүн аскерине үйрөткөн элдер калат да тунгус элдеринин арасында манжур эли қалып калат анан ошол манжур эли күчкө кирип ә, бир маалда ошо бир ә, жылдары дүйнө жүзү боюнча жакшы аба болып, болуп чөп ә, жашыл чөп өсүп манжу эли Тунгус елдері, бұл деген бүгүнкү күнү сары деңиздин үстінде жашашкан елдер бұл деген бүгүнкү күнү ушул бағы ханза деп амур бағы дариясын жанында халха монголдордун жанында Қытай бағы Қытайдың деңизинин жээгинин жанындағы елдер, алар деген ошул бүгүнкү қарбин бүгүнкү ички манжурия Қытайдың территориясы жана үсті жағы бағы амур дариясын жегі де, ошол жерде манжур эли пайда болот манжур болсо баягы монголдорго туугандаш монгорлордун ата бабаларына туугандаш эл ана негизи тунгус эл ошол манжу эли аябай гүлдөп баштайт да ан баягы аттары көп болот эли көбөйөт анан манжу эли караса мин империясы баягы монголдорду жеңгенден кийин жыргап баягы мин императорлору биринин артынан бири мындай жакшылыкты токчулукта өзүн мындай бош кое берип коюп анан аскер күчтөрү да мындай жакшы деңгээлде болбой калганын байкашат манжурлар анан ошол манжурларга дайкин гурун деген башчысы чыгат манжурлардыкы дайкин гурун кытайды басып алабыз дейт анан дацингуо деп ошол акырындан акырындан баягы кытайды кытай тамына келип кол сала баштайт кол сала баштап туруп ошол кытай империясы дагы мындай өзү асман мандатын жогото баштайт асман мандаты деген эмне бул деген кайра кытайда суулар тоо көчкүлөр башталат янь цы менен хуанхэ кайра өзүнүн жээгинен чыгып күрүчтүн баарын ылай кылып салат мындай ылайга чөктүрүп андан сырткары ошол жылаандар пайда болуп кайра катуу оорулар пайда болуп ошол элдер өлө баштайт чума келет орто кылымдагы чума ошол бүт европаны кырган чума кытайга да келет анан ушунун негизинде аябай көп жоготууларга миллиондогон адамдар өлгөндө так ошондо баягы мин династиясы кезинде дунгандар пайда болот деген уламыштар бар биринчи мин династиясында ан цин династиясында бир нече жолу ошол кытайлар арабтарга кайрылган экен да арабтардын абу али ибн синанын ушул чуманы жеңгени ә, кара тумоону жеңгенин угуп туруп кара тумоо оорусуна ә, баягы жардам ошол дартка даба тапчу ә, дарыгерлерди суранышат экен да кытайлар суранышкандан кийин бир нече дарыгер арабиядан келіп туруп анан ошол кытайларды ошо ә, кара тумоодон куткарышат экен кара тумоодон куткаргандан кийин ошо канча бир беш жүздөй дарыгер келди дейт арабиядан аны ә, ә, мин империясынын ханы баягы падышасы ошо калгыла деп айтат да калгыла силер калсаңар силерге аял алып беребиз силерге каалагандай байлык беребиз биз силерди аябай урматтайбыз деп аябай кытай эли урматтап жакшы көрүп калат ал арабтарды анан алар калышат калгандан кийин кытай келиндерди алышат кытай келиндер менен аралашып акырында кытайлашып кетишип кытайлашып кетишип араб тилин да билген болот ошондо мусулманчылыкда калат ошондо дагы ошо кытай тилинде билип калат да анан аларды дунго деп аташкан анан кыргызстанга келгенде мисалы үчүн ушол жетиүнчү анан сегизинчү жылдары анан жыйырманчы кылымдын башында бир нече жолу ошол дунгандар кыргызстанга казакстанга көчүп келишет да кытайдан баягы чоң көтөрүлүштөрдү жасап атып цин империясына каршы көтөрүлүш жасап атып анан цин империясы аларга кырып атып анан алар качып ошол көтөрүлүштөн кийин кыргызстан менен казакстанга келип кээ бирлер өзбекстанга келип калып калышкан болчу да ошондо кыргызстанга би янху деген келген цин империясынан качып ал деген ошол дунгандар эч качан кыргызга кол көтөрбөйт деген антын берген дагы жана ушул биздин баягы дунган айылдарын түзүшкөн да баягы дышин баягы милянфан кенбулуң жана башка башка ошол ай айылдар дунгандар келип отурукташкан дейт дунгандардын ошол ошол кезде пайда болгон деп айтылат да эми келгенде манжурлар 1644 жылдан 1912 жылға чейін қытайды басып алып башқарған. манжурлар қытайды толық басып алғаннан кейін алардың баяғы ішіне ә, бірінші қытайдың маданиятын кабыл албай жергілікті қытайларға каршы шығып, қату репрессия қылып, маданиятын өзгөрткөнгө өз аракет кылышкан бірақ бірақ жылдан өткен жыл сайын алар кытайлашып кетишкен так ошондой эле мурунку эле чынңгыз хан юаньдын империясындагы баягы кишилердей болуп эле ага чейинки дагы тан ага чейинки хунлар уйсундардай эле уйгурлардай эле баягы кытайлашып ушинтип сиңип кетишкен да кытайдын ичине ушинтип алар сиңип жатканында негизи ошо цин империясы ошо манжурлардын карамагынын астында аябай күчтүү империя болуп калат манжурлар аябай катуу дисциплинаны киргизип ошо кытайга аябай катуу мындай аскерлерди ә, даярдап аскерлерге бир гана манжу элин чакырып ә, тунгус элин ә, жакшылап мындай жаңы замбиректерди изилдеп европадан чыккан замбиректерди алып ә, тапанча мындай мылтык замбирек порохту европадан кайра технологиясын үйрөнүп ушул аябай катуу мындай армиясын даярдап башташат да даярдаганда алар деген ушул түштүк китайды да басып алышат түштүк кытайды басып алгандан кийин аяктан ушул португалдар менен соода ә, баштайбыз деп португалдар келип аларды кыйнашса кытайларды цин империясы аларга каршы чыгат да эч кандай европалыктар биз менен соода кылбайт европалыктар биз үчүн маймылдар деп айтат да эми кытайча баягы ошол кезде сөз пайда болот да ак киши мындай ак маймыл лаулай деп айтылады да анан ошол кытайлар европеецтерд ошол жерде ак маймыл деп коет да лалай деп коет анан такыр тотпой коюшат чин империясы ушинтип баягы өсө баштайт нурхачи журчен журчен айсингеро дегендер сегиз ту армиясын бириге башташат анан ошол толук баягы түзүлгөндө жарыялаганда бир миң алты жүз он алтынчы жылы манжу мамлекетин жарыялаганда ошол кийин аны дин империясы деп таанып калышат тарыхчылар негизи ошол толук аталышы ә, жана мен айткандай эле да цингуо болчу бирок цзин деп калып калат тарыхта манжурлар кытай тамын сала башташат силер ойлойт болушуңуздар керек баягы кытай тамы цин шуханди толук салган деп жок туура эмес цин шуханди баягы төрт миң беш миң жыл мурда кытай тамын баштаган бирок толук аны салып шыққан емес дак ошондой эле андан кийинки тан империясы үч миң эки миң жыл мурда ал тамын салып баштаган андан кийин сун империясы цин империясы дагы тамды кошкон бирок ақы, эң акыркы ошол дау цин манжурлар империясы негизи ошол кытайдын тамын салып бүтүшкөн эң азыркы туристтер барып көрүп суктанып сүрөткө тартылып аткан кытай тамы негизи ошол цин империясы он жетинчи он алтынчы 18-ші кылымдар салған там Аны ошол тамдарды салып бүтүп туруп ошол тамдарга замбиректерди ұштырып тұрып, цин империясы ақырындан-ақырындан өзінің қарамағына азырқы синчан ұйғыр ә, мамлекетин басып олады, ошол уйгурлар жашаған мусулмандар қа, мұрынқу, қара богра хан, қара-хандарының жерин басып алып тұрып, толық қаратады аларда жашаған кыргыздарды да кызыл сууу кыргыздарды каратат жана ушул көлдү басып алып ысык көлдү басып алат ысык көлдү басып алып туруп ошол балыкчыга чейин келип туруп бом капчыгайына чейин келет ошол цындыр боом капчыгайда келгенде ә, ошол боомдо жакшы аталыштар бар кээ бир аталыштар боюнча мисалы үчүн атам айтып берди эле да мисалы үчүн кыямат кыркол деген өлүм деген жер бар да боом капчыгайында ошол жерлер эмне деген жерлер деп сурасам эмне үчүн ушинтип аталышат өлүм жана кыямат кырккол деп эмне үчүн аталат десе негизи мындай дейт да баягы аны так билбейм деген атам бирок баягы чиндер бир кыргызстанды басып алганда дейт көлдү басып алганда кыргыздар ушул боомго чейин сүрүлүп келинген дагы анан бомдон катуу туруштук берген дейт да кыргызстандан туруштук берип жатып бир нече кытайды кырган дейт ошондо боом негизи капчыгайынан кытайлар өтө албай калган дейт ошондо кытайлар баягы кыргыздар ошол капчыгайды бом деп аташкан дейт анткени бууп салдык менин баягы буу үчүн бууган үчүн бом деп аталып калат да ошол бом капчыгай ошон үчүн ушундай атка конду дейт да анан манжурлар ушул ә, бомдон ары өтө албай токтоп калышкан дейт токтоп калып туруп анан манжурлардын баягы эли ханза ә, деген элдер бар бул манжурлар менен кошуна эли кытайлар кытайлашып кеткен кытайлар менен алмашкан ошол ханза эли анда баягы амурду азыркы харбинден өйдө ә, баягы шибирге чейин бара башташат да шибирге чейин барып алар деген ошо браконьерлик кылып баргандай ә, баягы козу карындарды жыйнап дары чөптөрдү жыйнап ушинтип барып жүрүшкөн дейт эгерде ошол жерде баягы элдерди тапса ал элдерди кырып кээде баягы тоноп кетишкен дейт ушондой ханзалар жүрө башташат да ал кезде бир маалда орусия бүт евразияга жайыла баштаганда орусияны билесиңер ошол он жетинчи кылымдары аябай активдүү түрдө биринчи казактар эркин адамдар качып шиберге анан кийин алар чалгын болуп баягы иван грозный андан кейін баягы романов династиясы келип екатерина келип ошонун орустардын толкундары элдердин толкундары улам келе берет келе берет дагы жүз элүү жыл ошол эне сай кыргыздар менен согушуп эренек хан менен тукуму менен жүз элүү жыл согушуп өтө албай турушкан анан кийин баягы ошо цин империясы так келгенде ошол акырындан орустар ийгиликтерге жете башташты анткени манжурлардын дагы туугандары болгон ал туугандары баягы монголдордун дагы мурунку ата бабаларынн мындай туугандаш элдери болгон да жунгарлар жунгарлар деген ошол монгол империясы кырылгандан кийин жана темирлан алтын ордону жок кылгандан кийин ошол негизи алтын ордонун мындай бөлүктөрү чачырандылары калып калган болчу мисалы үчүн эдил суунун кезинде азыр волга деп коет да орустар эдил суунун жээгинде волганын же болбосо эдилдик эли пайда болгон ал эл азыркы татарларға тиешеси бар ал эл абдан мындай уста болгон дейт бүгүнкүгө чейин бүт түрк элдери жакшы териден жасалған нерселерди бұлғары дейт да анткени ошол эл абдан жакшы мындай өзүн баягы темир иштетүүчү мындай заводдорун курган дейт аябай мындай жакшы кол өнөрчүлүккө өнүккөн дейт шаарларды курган ошол баягы татар эли монгол элине мындай кичине ошо түрктөшкөн элдерден болуп негизи татарларга жакын да алар ушул жерде өзүнүн мамлекетин куруп турушкан андан сырткары баягы монгол алтын ордодон бөлүнүп кетип астархан хандыгы пайда болгон да ошол орусиянын территориясында Қазан қандығы, қандығы анан ашу, Құртін, чейн, қазан хандығы татарлардың хандығы пайда болған анан ошол иван төртүнчү ага чейин иван үчүнчү акырындап кол сала баштайт иван төртүнчү казан казан мүлк мамлекетин басып алат хандыгын кырмылы хандыгын басып алат кырымда давлет керейлердин хандыгын андан сырткары баягы астархан хандыгын басып алып туруп татарларды геноцид кылат кырат таза кырат да аябай көп кишини өлтүрөт анан ошентип келатып астахандыктан өткөндөн кийин урут бурятия элине чейин жетет ә, шиберге жетет шиберден ошол ә, жеткенден кийин кыргыздар аябай катуу туруштук берип аткан эсебинен ошо ә, Энесай сай кыргыздардан өтө албай туруп калат оруссия империясы шиберден өтө албай калат ә, 150 жыл шиберде калып калат анан кейін ошол екатерина экинчи бийликке келгенде Романовтары ә, династиясы келіп, петр биринчи ә, орус империясын батырштың технологиясын алып Голландиясын технологиясын алып қайрамды апгрейд кылып өзгөртүп мындай ә, жакшы абалга реформаларды кылып сакалдарды өзіп, ә, европа кийимдерин кийдирип илимдерди алып келіп орусияға ә, технологиясын жакшырта баштайт екатерина экинчи бийликке келердин астында ушул жерде так ушул баягы ирина ханга амал таба албай орустар отурган болот бирок ирина хан өзү ошол кезде толук галдан серен аттуу киши баягы башкарган жунгар империясынын астына кармагына өтүп кетет эми мен түшүндүрөйүн баягыда мен ирене хан боюнча видео чыгаргам да анан ирене хандын баягы абаканда коюлган сөлөкөтүн көрсөткөм айтып бергем тарыхын ошондо менде комментарийден ссурашты эле анда көрсө бул ирене хан жунгарлардын ити эле болгон турбайбы деп айтты да бир мен көрүүчүм комментарийди бирок мен ошол жооп бермекчимин ити болгон эмес кыргыздар абдан катуу антка турган эл болчу Таншанды қырғыздар цин империясын бом қапчығайынан қармап қалды. ал әме баяғы негізе ошол бүт қытай империяларынан екелі империя қырғыздың қанын қату төкті. да Бұл тан империясы жана ушул ә, цин империясы да Қалғаны, ә, империялар ццзин ә, мин империялар кыргыздар менен жақшы мамиледе болчу абдан жақшы мамиледе болчу анан ошол ә, негизи циндер болса, өзі ә, баягы манжу жерлеринде жунгарларга кошуна болгондо жунгарлар манжу менен бірнеше жолы жолу жеңіліп жеңилип анан ақырында ошол манжу, манжулар менен тынчтык келишимин түзөт тынчтык келишимин түзүп жунгар империясы биринчи көчмөн империя мындай қаласыз империя деп аталат да алар деген ошол толук орто азияны жана шиберди басып алабыз деген чечим кылышат алар деген чыңгызхандын акыркы тукумдарынан болгондуктан уулуу тукумунан болгондуктан жунгарлар келип туруп бүгүнкү жуңгарлар ким десеңер калмактар дагы бүгүнкү жуңгарлар ким десеңер ошол елистадагы калмактар жана буряттардын жарымы жана кандайдыр бир деңгээлде башкирлерде кайсы бир уурулар бар анан бүгүнкү ушул халха монголдордун негизи ушул каны так ошол да ошол жуңгарлар келип туруп анан кыргыздарга эне сай кыргыздарга келип айтат силер деген чыңгыз хандын кол астында болчусуңар силер деген чыңгыз ант бергенсиңер силердин ата бабаларыңар Урусын ал ханга ант берген ал боюнча эгерде сурасаңар баягы чыңгыз хандынх кыргыздар қы менен болгон карым катташын толук бөлөк видео қылып беремін да тарыхта эмне жазылған. бирок тарих ұмытпайлы. советтер союзунда түзүлгөн тарых балким толық бұрмаланған. Аны ұшынтып, жунгарлар қырғыздыққа келгеннен кейін, силер деген чыңгыз ат белекке бергенсиңер ант бергенсиңер Ақ баягы бүркіт Ақымдай мындай шумкар карматкансыңар Ошол антыңар кылымдарды караткан ант дегенде энесайлык кыргыздар мейли толук багынып беребиз деп туруп ушул раптан галдан цирен деген ә, жунгарлардын хандарына баш ийет толық толук өтөт ошондо баягы энесайлык кыргыздар ә, негизи кан карызбыз деп черигин ошол берет жана энесайлык қырғыздар орустар менен согушуп атканда иринек хан жана анын ише деген атасы жана уулдары инилери бүт баары ушул негизи жунгарларга кызмат кылганы болот да жунгарлардын буйругу менен жасайт жунгарлардын буйругу менен орустар менен согушат ал эми энесайлык ә, кыргыздарды койсок жунгарлар келип туруп баягы он алтынчы кылымда ә, абулхайыр хандан бөлүнүп кеткен ошол чыңгыз хандын тукуму ә, небереси чөбөрөсү абылхайыр хандан бөлүнүп кеткен ә, жаныбек менен керей казакстан талааларында ушул казак элин түзүшөт да эми казак элинин мааниси мисалы үчүн кыпчак сянби кытайлар сянби деп аталган кыпчактеп билинген жана ошол венгрияга чейин барган эл венгрияда кодекс куманикус деген китепти калтырган ал тилде латынча жана кыпчак түрк тілінде жазылған да ошол жерде мааниси боюнча қазақ деген сөз бул деген эркин баягы бой бербеген өзүндүн өзүн өзү билген өзүнүн өтүгүн төргө келген эркин адам деп аталат да баягы жаш баягы секелек балдар баягы өзүнүн баягы эркек болгуча жана өзүнүн байлыгы болбосо баягы тентип кетишчү жана ошол тентип кеткенде эркин өзүнө алып барышчу ошону казак деп койчу экен да кыпчактар сямбилер Тағы ошондой эле жаныбек менен керей абулхайрдын антынан кеткенде талаага абулхайр силер деген мага антсыңар десе алар айткан жок биз казакпыз деген да бизд казак болобуз деп ошентип казак деген ат конуп калган ошол эле баягы эле моголдорго дагы бир жолу кайталайын моголдор элдин ичине миң колдун элдин ичине кыргыздар да кирген азыркы өзбектер да кирген казактар да кирген анан ошол жунгарлар абулхайрдын мұрынқу бухарагындагы ә... қызмат қылған жаныбек менен керей түзген мемлекетіне қол сала башташат жана ошол жерде баягы казактардын бухар жырау деген чыккан ырчысы акыны айткан жазган ырлары боюнча элимай деген ырлар жазат ошол кезде қазақтар абдан чоң ушундай жапа чегет да жунгарлаларды кырып тынбай тұрады, турат негізе негізі ушуну өзгөчөлүгү алар деген манжу империясына барып алар менен тынчтык келишим түзүп манжурлардын хандарынан, эми басшылары башчылары хан деп аталган соодалашып ушул аскер ә, мындай ә, ә, жабдыктарды замбиректерди ок дарыларды мылтыктарды алышат жана ошол орто азияны багындырышат О, аны эми баягы өзүлөрү жоңгор десе дагы алардын баягы уурулары ойраттар деп аталат да ойрат жонгарлар анан басып кирип бүт баягы казакстанды орусияга чейин айдашат анда алар деген ошол боом капчыгайын бекем бекитип турган кыргыздарга да кол сала башташат да жунгарлар келип туруп катуу тянь шань кыргыздарды кырат аябай тынбай ушул согуш бүт он жетинчи кылым бүт он сегизинчи кылым улана берет да он алтынчы кылымдан баштап ошол бир жүз элүү жылдын ичинде жунгар эли аябай канды ичет да казактын да кыргыздын да акырында баягы өзбекстанга да жетип кол сала баштайт ошондо маверан нахр баягы өзбектөр өзбек хандын дагы чыңгыз хандын чөбөрөсү өзбек хандын эли ошол кезде пайда боло баштайт да ошол кезде алар маверан нахр эли деп таанылат жана негизи ошол ошол кезде ақырындап акырындап баягы кыпчактар бийликти кармагандыктан жана ирандыктар баягы самарканд бухара ошол тажи элибиз деп ирандыктар да негизи фергана бул бүт бул кыпчак эли да а кыпчактар акырындап акырындап баягы өзүнүн мындай бухаралыктарды эмирдиктерди пайда кылат да бир нече эмирлик болуп пайда болуп калат бухара эмирлиги ушул фергана эмирлиги жана башка ушул болуп кийин анан кокон хандыгына айланып кетет он сегизинчи кылымда ага чейин ушул ә, маверанахдын хандыктары эмирлери ә, алар да жуңгарлардан жапа чегип башташат ошондо ә, алгачкы жолу мындай бир мындай кыргызда эки баатырыбыз бар тайлак менен атантай тайлак менен атантай бир нече жолу ушул жуңгарлардын сазайын бердирген да алар деген жуңгарларга қол салып аларды жеңип керек болсо баягы жуңгарлардын күчү эки үч эсе ашса дагы аларды тоо астына киргизип тоодон согушуп салгылашып жеңип ушундай эрдиктерди кылган ал боюнча дагы өзүнчө голливуд фильмін тартса болады да netфликске барып netflixске айтсаң ошол тайлақ менен тай менен жуңгарлар менен салғылашқан боюнча блокбастер тарталычы десе укмуштуудай блокбастер тартса болады да тоо ә, арасында ушундай бир нече мындай окуялар болгон анан негизи баягы казактар тянь шаньдык кыргыздар да ошондо өзүн так ошол кезде баягы кыргыздар өзү да баягы жунгарлар менен салгылашып атып акырында мухаммед қырғыз деген шығады да алаш хан деп қазақтарға да кызмат қылған хан қырғыздарға да қылған хан ошонду анда азазақтар алаш ордо деп анан кийин аташат алаш алаш хан деп а қырғыздар алача хан дейт да ошол өзүнүн баягы каймана аты мухаммед кыргыз деген билинип анткени баягы эмирликтерге эмирликтерине барып исламды кабыл алып анан кыргызды ал деген мындай алгачкы жолу мындай канат бөлүктөрүнө бөлө баштайт да оң канат сол канат ичкилик деп туруп анан кырк уурусун бөлүп кырк урусунун ар кайсы мындай бөлүктөрүнө салат ошондо сөз пайда болот да жуңгарлар менен салгылашканда ортого ичкилик канатын салат да ичкилик канатта эң алдыга канды менен дөөлөт ууруларын салчу анан оң канатка баягы көбүнчө ошол солто жана башка ууруларын салып туруп ал деген эң күчтүү канат болчу эң баягы көпчүлүгү бар ал деген мисалы үчүн салгылашта биринчи согуш керек эле болчу негизи ичкилик тобу душман жакындаганда аны тосуш керек болчу алдыда анан сол канат ошол душман эгерде жеңилсе качып бараткан душманды токтотуп кырганга мындай иш аракет жасаш керек болчу ушундай ой менен түзүлгөн да ичкилик оң канат сол канат деп ошондо ичкилик жылбайт болчу да мисалы үчүн оң канат менен сол канат эгерде жылып турса майданда ичкилик бир жерде туруш керек болчу да ошол майдандан качпаш керек болчу ошондуктан мисалы үчүн ә, сөз чыгып калган экен баягы дөөлөс менен кандыны алдыга кой деп деген сөз болот экен да ошондо ошол дөөлөс менен канды уруулары мындай айтканда самоубийцалар болгон да казаттар болгон да баягы шахидтер болгон мусулманча айтсак ушундай эрдикти кылышкан анткени аларга ушундай маселе коюлган да ошол алач жунгарлардын сазайын бере баштайт дагы кыра баштайт кырып туруп бир нече жунгарды ошул ә, жок кылат да бирок ошону менен бирге қайра кайрар бир кезде жеңип тоноп талап казак менен кыргызды кайра баягы жунгар жерине качып кытайдын үстүнө бир кездерде жеңилип кайра качып күч жыйнап кайра келип ушундай эле тынбай тынбай талап тоноп эле ушинтип жашап келет да ошол ә, жүз элүү жыл анан ә жунгарлар ақырындан-ақырындан жеңілі аштайды. Қазақ қырғыздар кыргыздар жана бул маверахрдын азыркы өзбекстандын эмирлери бириге баштайт кээбир ушул салгылаштарда ушул үч күч тең биригип биркол мындай жакадан кол чыгарып бир жеңден баш чыгарып акырындап акырындап жунгарларды кыса баштайт да жунгарларды кыса баштаганда мисалы ошол кол күчү жетпей замбиректер жетпей алар деген келип туруп ошол буряттарды буруттарды эме кыргызды мурун бурут дечү да анан кийин совет бийлиги кыргыздын шибердин бир бөлүгүн бурят деп атап ошону менен аларга бурят деген улут берип койду башкирлер да кыргыз болчу башкирлерди кийин бөлүнүп башкорт деп ал башкортторду анан орус коммунисттер ошол колдонуп бөлүнгөнүн а кайра аларга башкортостан деп республика берип ушинтип бөлүп бөлүп салды да иш кылса ошол кезде баягы алар бүт жунгарларга қарачы жунгарлар ушул элдерди жыйнап кол астынан анан ошол кезде баягы жунгарларга ошол цеван раптанга унковский деген екатерина жиберген тыңчы келет унковский келип туруп ошол бүт жерлерди карап чыгып кыргыздар кайда жашайт жунгарлар эмне кылып атат келип туруп айтат да энесай кыргыздарды жоготчу деп жүз элүү жыл согушп жүрөбүз жеңе албай атабыз жогот энесай кыргыздарды дейт да сенде чоң салгылаш болгон атат сага цин империясы менен чоң салгылаш болгону жатат ошол салгылаш кылыш үчүн Шол, замбиректерди беребиз орустардын эң мыкты замбиректерин беребиз алтын беребиз күмүш беребиз ошол бүт баягы мылтыктарды беребиз ә, жана колдоо көрсөтөбүз деп убада берет екатерина да ошондо баягы галдан ә, серен ә, негизи керези болгон сиван раптан айтат да ә, ошол ә, мейли Қылалы ушуну кылалы ошол кезде баягы саван рабтан өлгөндөн кийин анан галдан бошоқту деген бийликке келет галдан бошоқту келгенде ошол кезде баягы халха монголдор биринчи чыга баштайт да бөлүнүп жунгарлар менен салгылаша баштайт ошол халха монголдор менен согушта мисалы үчүн ирене хан кайтыш болот да ирене ханды ошол эне сайдан жунгарлар тартып алат дагы ошол халхалар менен согушуп атып аны ушинтип жоготот анан кийин ошол жунгарларга чоң кол салууну цин империясы башталат да манжурлар баштайт жунгарларга ошол катуу мындай согуш болгондуктан жунгарларды баягы бириктириш үчүн анын башчылары негизи толук элди жаңы чейрикти жаңы аскер күчтөрүн жыйнай баштайт ошондо баягы орустардан жанакындай взятка алып замбирек алып ә, ок алып туруп чыңгызханга ант бергенсиңер баарыңар биз менен көчөсүңөр деп туруп жети күндүн ичинде ошол жуңгарлар толук кыргыздарды эне сайдан чыгарып кетет да бир гана бөлүгү калат кыргыздардын бүгүн аларды хакас деп совет бийлиги өзүн хакас дейдирип салды да алтай кишилер калат албетте баягы чулумдар калат жана ошол долгандар калат алар калып калат да ошол жерде шиберде ушул жашап баягы мурунтан эле жашашкан а кыргыздардын көбүн бүт аскер күчүн аял балдары менен кошо боз үйлөрүн жыйнап туруп ушул негизи галдан бошоктун кишилери ушул жунгарлардын кишилери толук баягы жунгар жерине айдап кетишет ошондо бағы орыстардың ә, жазылған документтер бойынша алар сүйүнүшөт да туй ата баягы иренектин балдары бир нече жыл биз жыл біз орустарды ошо шиберге кийгиздиришкен эмес эле эми иренектин балдары жок калды да иренектин елі жоқ қалды басалы деп туруп анан алдына баягы чалгынды жиберишет татар чалгынды ал татар ошол ә, талмач деп коет баягы көп тилди билген татар бир жума алдыга ат менен жүрүп бир да баягы кыргызды таппай коет да эне сайлык кыргыздардын жашаган жерлеринин ордунда баягы күйүп аткан отундар болот да баягы жаңы жаңы өчүп аткан ошол отундар болот демек баягы кыргыздар кетип атканда алардын изин басып келген ошол татар чалгын ал чалгын деген кайтарылып айтат кыргыз жери бош деп кыргыз жери бош дегенден кийин орусиянын казактары кирип острогторду чептерди кура баштайт Чептерді құрып ошол ақырындан-ақырындан сахаларға келіп, ошол жердегі сахадағы тыгын соғышып соғышып кетіп кетип тыгын алдап ал жөнді де өзгөчө видео кылайын саха элін бағынтып, андан кейін жанақы мен дағы бір видео кылгам чукчалар бойынша да лура бойынша. боюнча лу келіп, анадыр чебин құра ушинтип орустар бүт евразияны басылған алган лора светландарга такалып дагы төрт жүз жыл такалат бирок мындайдан алғанда, шибердин баарын саха мамлекетинин баарын ә, басып алып туруп анан Амурға чейин ошол акырындап келе баштайт ошондо баягы хабаров деген орустардын кишиси ақырындан барып ошол амурда жергиликтүү ошул элдерди кармап баягы мыкаачылап өлтүрүп ушул ханзалар хунзалар менен биринчи жолу кайчылышат да хунзалар болсо кытайдын баягы эли ошол хунзаларга чейин жетип хабаров кээ бирде жергиликтүү элдер аны баягы ачкачылык кылып хабаровго каршы күрөшүп ушинтип атканда хабаров деген ачка калганда мисалы үчүн жергиликтүү элдерди өлтүрүп алардын денесин жейт жергиликтүү элдер хабаровдо эмгичекти уламыш кылып айтып жүрөт да ушондой орустардан келген ушинтип елдің етін жеген деген ұламыштар бар да ал ошол ә, ә, жунгарларды келіп келіп тұрып ошол ә, манжулардың жанына жұңғар империясы топ-топ тұрып күшті цин империясына мындай ә, қандай соғыс соғыш соғыс жарияланғанда ошол цин империясында манжурлардың империясында алар манжурлар уже кытайлашып баратат ошон үчүн алардын баягы манжу монгол тунгуз элдин аталыштары тили өзгөрүлүп толук кытай болуп кетет ошондо ә, Чанлун императоры императору жунгар лидери амурсана менен баштаган баягы айтатта да Біз, сен биздин букарагыбызга өт десе амурсана ошол акыркы жунгарлардын башчысы ә, цин империясына баш ийбей коет баш ийбей койгондон кийин анан үм, Көтерілішті басып Чанлун Богды богдыханы кытайдын чин империясының, ошол империясының империясын богдыханы жубанжур жұңғарларды толугу менен бирин қалтырбай калтырбай кыргыла дейт чин империясы замберектерді колдонуп мылтықтар колдонуп бүт жұңғарларды қыра баштайт Қыра баштап туруп толук жұңғар бийлигине алып алып Алардың жардамы менен ұшол жұңғарларды толығы менен қыратта. 17 қылымда бұл айвай қату кіру болады дейсіздер, 1 миллион жұңғар қырлады. Чин империясы 1 миллион жұңғарларды қырғандан кейін жұңғарлар ұшол ә, қачып, 1755-1758 ә, жылы жұңғарларының қалдықтары қайра Бурятияға келеді екатерина орыс падыша аялдын астына келіп, букаралыкка өтөлі деп өтін өтүнүшөт ошентип айтқанда, жұңғарлардың қалдықтарына екатерина элиста жерін, суық жерин бөліп берет жана бүгүнкү күнү ұшыл ә, азыркы ә, калмыкия республика калмыкия деп аталады. ошол Калмақстан. ушинтип орусияда орусиянын ичинде болуп калат расмий түрдө карасак төрт жүз жыйырма миң төрт жүз сексен миң жунгар өлгөн дейт тарыхчылардын аалы бир миллионго жакын жунгар өлгөн дейт ошондо ойрот жунгардын сексен жетимиш пайызы калкы толук кырылган аны менен кошо энесайлык кыргыздар да толук кырылган колго түшкөн кыргыздар кийин фууй кыргыздар деп белгилүү фуюй жерине жашашат бүгүнкү күндө ошол канча бир беш жүздөн эки жүздөн ашык эмес деп айтышат фуюй кыргыздары кыргыз тилин унуткан буддизмге өтүп кеткен дейт анан толук ушул өзүн кыргыз эле аталышы калды а бирок баягы салттары тили бүт өзгөрүп кеткен дейт Қа, да ошол акыркы фуюй кыргыздар ушинтип калып калды да ошондо негизи баягы жунгарларды кыргандан кийин манжур цин дагы чоңураак болуп калды. жуңгарлардын жерин басып алат цин империясы негизи аябай чоң жер ошондо цин империясы багы шибердин жарымына чейин кирип калат шибердин жарымына чейин кирип азыркы орусиянын территориясына кирип калат кийин ушул жерде анан хунзалар кытайлык өзүнүн баягы ишин жасап жашап тиричилигүн өткөрүп атканда бир малда ошол Орусияның қазақтары хунзаларға қол сала бастайды олардың жерлерін басып алып олардың байғы чептерді құрып, ақырындап сүре башташат да хунзаларды хунзаларды кура баштаган сүре баштаганда хунзалар орыстарды өлтүр деген мындай менен Ә, чоң күчтөрдү ә, жыйнап он миңдеген жыйырма миңдеген күчтөрдү жыйнап акырында орустар менен катуу салгылашка киришет бирок хунзаларды жалпы чин империясы цин империясы регулярдык армияны жибербегендиктен алардын куралдары начар болуп хунзалар жеңиле баштайт да орустар хунзаларды аябай катуу кыра баштайт кыра баштаганда акырында баягы цин империясы келип баягы орустарга айтып эмнеге ошол фунзаларыбызга биздин элибизге кол салып атасыңар деп де орыс империясы болсо баягы анткени хунзалар бизге баягы тоноп атат биздин токойлорго кирип коз карындарды жыйнап атат ушул элибизди тоноп жатат ошон үчүн силердин хунзаларды кырып атабыз деп жооп берет да ошондо чын империясы дагы салгылашат орусия менен салгылашып туруп жеңилет да ошол жеңилгенден кийин ошол баягы бир нече кытайды кырып кээ бир маалыматтар боюнча бир беш жүз миңге чейин кытайды кырып туруп хунзаларды орустар ошол амур дарыясына чейин чек араны басып алып кайра шиберди басып алып ошол жерде чек араны орнотушат да чек араны орнотушканда баягы чин империясына цин империясына манжурларга такыр жакпаган бүгүнкүгө чейин кытайлар аны эстеп жүргөн бүгүнкүгө чейин кытайлар ага өч бүгүнкүгө чейин кытайлар аны сүйбөгөн келишим айгүн келишимине кол коет ушинтип айгүн келишимине кол койгондон кийин ушу чин империясы бир аз кичирейет европа өлкөлөр кытайдын алсыздығын сезе башташат да анан бул деген баягы алсыздыктын жытындай болуп калат да европа өлкөлөрү үчүн Ақырындан-ақырындан акырындан европалыктар келе баштайт он жетинчи кылымдан баштап баягы эң биринчи ошол ә, португалдар келіп, голланддыктар келип алар деген ошол кытайга соода кылганды аракет кылышат бирок кытайдын чын империясы баягы түштүк кытайда толық мындай коррупция күлдіп кетеді да ал коррупция гүлдөп мисалы ә, негізе негизи ә, багдыхан ошол чин империясынын багдыхандары императорлары айтады да баягы биз деген эч качан ә, европалыктар менен иштешпейбиз дейт жасабайбыз дейт бул жерде бир нерсени айтып коюш керек мисалы үчүн ошол үш тан империясы кезинде Қытайдың бычылган аскер башчысы бар болчу кытай империясында эми билсеңиздер императору бир ә, миң аялды өзіне баягы жесір ә, қатары алчу да бир аял аға мындай аға төрөп берген балдарын тукумун керек болчу ал деген аябай мындай белгилүү бай үй бүлөлөрдөн Қалған қалған миң аялы ушул жесирлер болчу да аларды баягы бир түнгө алмаштырып алмаштырып алышчы да анан алар ошол миң аялды кайтарыш үчүн ә, императорлар баягы кытайдын императорлары ошол аялдарды кайтарган бүт еркектердің барын баягы эркек жыныстык нерселерин бычып салышчы да ошентип бычып салгандан кийин баягы карьера жасаган кишилер алар албетте баягы аялдарга кызыкпайт жынысы жок эркектик жынысы жоқ ошон үчүн алар карьерага аябай катуу көңүл бурушчу да ошентип карьера жасашчу анан алардан укмуштай кытайдын ошол аскер башчылары жана башка ушундай күчтүү күчтүү саясатчылары чыгып кетчи да ошондардун бирөөсү джен хэ деген ушундай бычылган кытайдын суучулу ошол тан империясы кезинде гилеген 500-ге жакын же миңге жакын деп айтылат кээде Ошо кемелерди жасап туруп ошо африкага чейин барып кээ бир жазуулар боюнча мындай уламыштар бар балким ал женхэ америкага чейин барып келген деген сөздөр бар да американын баягы карама каршы жеги. Мындайдан айтканда ошол чыгыш чейин барып келген деген ушундай сөздөр бар имиштер бар бул чынбы калппы эмгичекти баягы окумуштуулар изилдеп жатат бирок көп нерсени жазган да женхэ анан таң империясына ошол келип туруп айтып жирафтарды алып келген пилдерди алып келген пигменлерди африкадан кармап келген жана бүт ошол кемелердин ә, чоңдугу ушунчалык чоң болгон кемелерди жер салып туруп ошол жерден алар тамак баягы бышырышкан да күрүч жасашкан да күрүч өстүрүшкөн күрүч өстүрүп туруп ошол кемелер аябай узак ә, деңизди де кечкенге мүмкүнчүлүгү болгон ал кемелер ушундай мындай калкыган платформа десе болады. да ошентип дженхе барын изилдеп келген ошон үчүн дженхени қытайлық колумб дешет анткени ал кээ уламыштар боюнча дженхэ американы биринчи ачкандардан болгон да викингтерге чейин ушул жен бүт ол, ә, африка ә, азия индияга чейин барып келген деген издери калган деп айтылат да анан бирок тан империясы ошол кезде жок кытай баягы ички интригалар болгондуктан баягы женхэни кайра императордун кол астындагы кишилер жамандагандыктан аланы каралагандыктан император ушул жен хэ кытайга дүйнөнү ачса кытай ыдырап кетет ошон үчүн кытай эч качан эч ким менен соодалашпайт жана иштешпейт деген буйрук койгон дагы ал буйрукту кийинки династияларга кийинки кытай саясатчыларына катуу ушундай керез кылып калтырган ошондо жана мен айтып бараткан цин империясы 18 сегизинчи кылымга келип калганда ал деле ошол эле баягы тан империясынын ә, богдыхандардын айтылган сөзүнөн чыкпай ошол эле такыр эле баягы эч ким менен соодалашпай кытайды ачпай койгон болчу да кытайды ачпай коюп эч жака мындай соода ачпай жанакы голландыктар келсе португалдыктар келсе аларга айтышчу да жок кытай менен силер соода кылышпайсыңар деп бирок голланд менен португалдыктар кытайдын баягы жергиликтүү ошол ә, ә, башчыларына ә, взятка берип атып мындай айтканда ә, коррупция кылып мындай белектерди берип атып акырындап баягы шанхай ә, жээгиндеги ошо кытайларды ә, өзүнө каратып алышат да каратып алып туруп бағы негізі қытайды толугу мындай қандай бір канал кылышат да кытайдын алып шығып Европаға сатышат Европаға мысалы үшін ушул қытайға керек болған күмішті алып келет да күмүш менен келип туруп анан кытайдан сатып алат ошентип баягы он сегизинчи кылымда европанын бүт күміші қытайға көчүп кетеді Бұл эң кызыктуу экономикалық кубулуш буга чейин рим империясы кезінде цин шуханди ушул кездерінде баягы чын шухаи кийин ошол тан империясы пайда олып, тан империясы ошо жортуулдарды кылып атканда айтылат да римдиктер кытайдын баарын так билишкен болған карым катнаштар бір-біріне бирине жіберішкен. жиберишкен да ошондо алгачкы жолу рим черепахасын көрішкен, ошол рим әскерлерін кызматка алышкан ошондо баягы алғашқы жолу дейт мындай ошол эле экономикалык кубулуш болып кеткен Римдегі бүт күміш Қытайға көшіп кеткен да анткені ошол қытайдан римге ө, жібек барған. ошол қылымдарды карытып ошол жібек жолу деп аталып орто азия арқылы қытайдан дайыма жібек барып тұрған. мысалы үчүн биздин ата бабаларыбыз гундар ошол жібектен жібек жолын башкарыш үчүн күрөшкөн да бүт баягы өзүнүн душмандары менен жібек римге кеткенде ошол жібек жолудан баягы аны өткөргөн ишкерлерден кербен башылардан акчаны алып ушинтип байышкан кийин анындағы түрктөр да ошол жибек жолунун боюнда турушкан кийин чыңгыз хан да баягы кытайды басып алганда ошол эле жибек жолунун боюнда турган ошол жибек кытайдан баягы жибек куруттар чыгарган жибек те байыркы замандан бери европага барып европадан бүт күмүштү соруп алган егерде Қытайдан жібек Европаға барса европадан Қытайға күміш барады. Тағы ошондой эле кубулуш баягы он сегизинчи кылымда боло баштаган португалдыктар суу деңиз менен деңиз жолдорду ачып соода кылып аткандыктан со алар деле европадан күмүштү алып туруп кытайдын товарларын алып европага сатып қайра европадан бүт күмүштү кытайга жөнөтүп салган ошону түшүнгөн кийин англия империясы бутка туруп аткандан кийин аябай ушундай жаман ә, сезген өзүн айтышкан да бул кытай деген өзү бут күмүштү соруп алып атат европадан бул кытай менен бирдемке кылыш керек деп кытайды ә, мисалы үчүн ошо кандайдыр бир ал күмүштү кайра кайтарыш керек деп жана ошол ә, великобритания ә, апийимдик согуштарды цин империясы менен баштайт канча кишини жибербесе да канча дипломаттарды ошол элчилерди жибербесе да сен империясы такыр көнбөй коет да императорлор чанат эмне ә, могул ак маймылдар эмне кылып атат ак варварлар лаулайлар эмне кылып атат бизге кереги жок өзүңөрдүн жаңы технологияңар менен жоголгула мылтыгыңар менен жоголгула товарларыңар менен жоголгула деп кытай дайыма европаны ушинтип киргиздирбейт киргиздирбей атканда кытай ә, европалыктар эң ә, биринчи англиялыктар аябай ушул катуу мындай пландарды түзө баштайт да кытайды багынтыш үчүн ошондо англия империясы индияны басып алган индияны басып алып туруп индиядан чай өндүрүп жана апиим өндүрө баштаган апиим өндүрүп атып алар деген кытайга акырындап ошол апийимди сата баштаган кытайга апиим сата баштаганда кытайлыктар мисалы үчүн апиимди кабыл алган эмес анда негізі ошол апиимди кымбат саткандыктан кытайдын баягы кээ бай адамдарына азгырып аларды берип аны атайын маркетингдик компания кылып туруп англичандар ошол опиимди бай адамдар тартат деген ушундай реклама назарға салган да кытайларга жарнама тарап кеткенден кийин кытайга аякта эли ушундай экен баягы эгерде биздин бай адамдар эмнени жесе біз ошону жейбиз эмнени тартса биз ошону тартабыз кайсы кийим кийсе биз ошол кийимди деген мода бар да кытайда эмгиче бар дак ушундай эле ошол кытайдын бай адамдары апиим тарта баштаса элдин баары кокуй бул байлар эмне кылып атышат апиим тартып атышат апиим болсо индиядан чыккан да негизи ошол афганистан кабулдан мурунтан бери өсүп турат апийимди мұрын индияда ошол рачпуттар деген кишилер тартқан, алар деген мусульмандар менен индустардың аралашмасынан келип чыккан анан аябай согушчул эл болчу алардын жашоосунун философиясы жалаң согушуу жана апим тартуу болчу да ошон үчүн индияда апиим тартуу маданияты жакшы болгон ошону пайдаланып индияны басып алып баягы моголдорду түрктөшкөн моголдорду бул деген баягы захиридин бабурдун тукумун жокко чыгарып англичандар делини толук каратып өзүнө алар ошол опимплан станцияларын кеңейтишет жана ошол алгачкы жолу келип баягы британ офицерлер акырындап кытайлар менен баягы мындай соода алакасын күчөтө башташат күчөтө баштагандан кийин алар деген ушул кытайлардын императорсу караса бир маалда бир күнү элдин бар ушул апиим тартып қайыра күмүш менен төлөп ал апийимге күмүш кайра кытай империясынан Европа кете баштады Қытайлар манжу императоры бұға мақыл болған емес. аябай жиіні келип тұрып, манжу императору бұға қаршы қандайдыр бір аракеттерди жасағаны чечти британия мамлекетине қаршы соғыс жарыялады да анан биринчи опиум согушту болду биринчи опиум согушу башталганда бағы Қытайдағы гүлдіп кеткен коррупция қытайды аябай катуу жапа чектирди анткени Британияның жаңы ошол ә, аябай мындай пулеметтору замбиректери мылтыктары линейдык тактиканы билген офицерлері кытайдын манжурлардын ошол ә, элин желдеттерин таза кырып атты да таза кырып атып анан ошол ә, бир нече жолу өлтүрүп да анан өлтүрүп атканда императорго келет уулу урматтуу император уулу урматтуу багдыхан манжунуку баары жакшы биздин баягы эң кыйын жоокерлерибиз лаайларды баягы ак маймыл британецтердин бүт аскерлерин кырды деп күндө ушундай кат жөнөшөт жеңилет баары бир императорго биз жеңип атабыз деген кат жибере берет ошон үчүн император камара барай отура берди анан бир маалда ошол негизи англичандар да биринчи опиум согушу бүттү анан бир миң жылы кайра экинчи опиум согушу башталат бир маалда император караса ошол кытайдын кескин территориясын британдыктар басып алыптыр британдыктар гонконг ә, деген аралын басып алып ал гонконг мурун деген ешқашан мындай мындайэч ким менен колдонлган эмес кытайлар эч чеп құрған емес ел салған емес ешкім жоқ жок да аякта су сығандар деп қояды баяғы су, деңиздин елі деп коет осындай елдер ошол ә, лао жана мяо элдеринин өкүлдөрү ошол вьетнамдын ә, Вьетнамдашып ашып кетет камбоджага да ошол элдер мындай жашашчу да кээде кээде анан ошол аралды британдыктар басып алат дагы жана басып алып туруп экинчи апийим согуш башталып туруп экинчи апийим согушта кайра улуу британия бир нече жолу ошо манжу империясына аябай мындай намысты алуучу жеңилдик жеңүүлөрдү жана жеңилиштерди тартуулап берет да ошол манжу империясына бир нече жолу жеңилип анан ал айласыздан баяғы императорға так маалымат жеткеннен кейін аябай жаман мындай күтүлбөгөн сюрприз болып император манжурдардыкы баш ет британиялыктарга баш ийип туруп анан британиялыктар айтат силер бизге сянган аралыңарды ошол гонконг деп аталабт гонконг аралыңарды 99 жылға жылга ижарага бересиңер деп кытай анан айласыздан ошол аралды британиялыктарга ижарага берет ижараға бергеннен кейін99 жыл Британияның қарамағында болады анан баяғы атайын сода зонасын бересиңер Қытай ішінде деп айтады. ал атайын сода жері макао деп аталады. да ошол жер анан баяғы казино сода бүт ошол жерде да қытайда жер бар ақта мисалы үчүн жалаң казинолор азыр ошол макао деген жерде анан португалдыктар ошол Британдықтар содағыла штаттағы Гонконгты дагы гонконгду басып алады гонконгто аскер базасын түзүшөт британдыктар жана ошо британдыктар гонконгтон жаңы жаңы ушул элен 19... жыйырма биринчи кылымда кетишти да жыл британия ушул аралды кармап турду кармап туруп туруп апиимди кенен кенен кытайга сатты кытай эли эркек калбай калды бутуна курал кармаган эркек калбай калды кытайда Қытайда баягы елі бүт үшінде азғырылып, начар көрініш болып, ден соолугу начар болып, тұқым тукум бойу мындай бою ақылы кытайдын акылы бузулуп ушундай нерсе боло аға ага начар қараған император эмне ә, кыларын билбей ушул ә, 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 эми эчтеке бай қойды, койду да анан мейли емі болды деп тұрып, анан ақырындап ушул бағынып берді. Рок бұл нәрсе тынчтык менен бүтмөк емес қытайдың ушундай алсыздығын көріп британдықтар баягы гонконгты алып алғаннан кейін разы болып баса Гонконгты 1997 миң тогуз жүз токсон жетинчи гана баягы республикасына ө, британдықтар қайтарды. Аға чейин британдықтар британдыктар кейін алгандан кийин кейін алгандан ошол атайын Сода келишимди койгондон кийин ыраазы болуп тынчып калышты кийин британдықтардың өзінде мәселелер пайда олды да баягы британдыктар тынбай франция соғышқан бүт жүз бойынша голландия осин вестинк компаниясы Британиялық байғы, вест инт компаниясы тынбай алар деген молук аралдарын талашышкан индонезияда салғылаш болуп аткан қытайға кытайга иши болған жок да иши кылса кытайда базасы турат соода британ империясы баягы европа индонезия голландия испания ушул өлкөлөр менен тынбай согушуп жаткан да анан америкада революция болуп кетти америка көз жетті, жетти империя британ империясы алсыздай баштады акырындап баягы индиянын кээ бир бөлүктөрү бөлүнө баштады сихтердин баягы боло баштады британия чыдабай қытайды тынч қармап тұрды қытайға кытайга тұрды турду соғысы согушу кейін қытайда ихе туан көтөрүлүшү болот билесиңерби біздеген деген бала чагыбызда ошол көп учурда джеки чанды карачубуз джеки чан мастер кунфу дегендерді ошол гонконг киноларын көп қарачыбыз ошол шаолин жана башка ушундай монастырлар ушундай окуту колу менен токтотобуз деген ушул бүт кытайдын ә, атайын ә, секталары кийин ә, анан линин окутуучусу устаты ипман ошолор эле ихетуандардын кандайдыр бир мындай чагылдыруусу болгон да ихетуандар эмнеге ишенишкен алар мындай дешкен да карагылачы биздин өлкөнү ә, ошол қағал, лаолайдар басып алды ак маймылдар басып алды карагылачы биздин өлкөнү коррупция басып алды карагылачы элдин баарын ошол апийин тартып жатышат карагылачы ушул янци хуанхэ кайра суу жээгинен чыгып атат асман мандаты кайра бузулду кайра бийлик алмашкысы бар анда биз деген ушул ихетуан кыймылын жарыялайбыз дейт да ошол хе ихетуан кыймылын жарыялап туруп алар деген айтат да Біздіген деген окту кол менен біздің биздин атайын атайын кейін кейін окту өткірбейді Біздіген деген ошол темірден катуубуз анан біз деген ушул лаулайларды жеңіл жеңебиз деп тұрып анан ихетуандар цин империясына қарсы шыға баштайт манжуларды өлтіргіле деп қытайлар анан манжуларды өлтүрө бастайды бүт жерде көтерілістер бастайды ихетуандардың көтөрүлүшү болып жатғыша, баягы қажғар уйгур уйгурстан басын башын көтөрөт башын көтөрүп туруп жети шаар ушундай катуу мындай көтөрүлүшкө даярданышат да даяр болушат дагы ихетуандардын кесепетинен алар кийин ушул көтөрүлүшкө чыгышат анан аны ушул жети шаар көтерілгенде цин империясы барып туруп ушул уйгурларды аябай катуу кайра кырат кырганда баягы бастырганда көтөрүлүштү жанакындай дунгандар уйгурлар кайра качып керет да қырғызстанға қачып кіріп тұрып алар деген ушул би янху менен кошо ғошу кошулуп келіп жақында жанакындай мен айтқандай милянфан жана кем булуң башка айылдарга отурукташат ошо кезде баягы чин, чин империясы эгерде ә... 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 Әрде... өйдө жагында ошол синжанда шинжан деген сөз бул жаңы чек деп аталат да жаңы чек арада уйгурларды басканга жет Ә, баягы туандарды түштүк жағында жана ошол пекин тарабында түндүк жағында жеңе албай калышат да жеңе албай калып аябай катуу ушул жапа чегишет ошол кезде баягы э, император өлүп императордун уулу кичинекей болуп бийликке зиси келип калат да цзиси деген бул деген аял император бул аны аял император деп аташат бирок баягы кытайдын мыйзамы боюнча аял киши император бола албайт император кичинекей баласы болгон да а болсо анын атынан бийлик кыла берет да баягы мен ушул императордун энесимин регент деп коет мен ага мындай опекун мындай карап туруучу киши мен анын атынан ушул бийликти аткарам деп бийликти аткара баштайт сексен жыл кытайды башкарат ал деген аябай мындай укмуш аял экен да дзиси мисалы үчүн эгерде анын баласы өсүп ошол жыйырма жашка жеткенде ал деген баласын үйлөндүрөт баласы үйлөнүп туруп анан аялы пайда болгондо уулу төрөлгөндө небереси төрөлгөндө дзиси баягы баласы айта баштайт да мен деген өзүм император болом мен деген жашыма жеттим эне ә, бийликти мага тапшыр дейт да а дзиси болсо ә, макул деп коюп макул ханым деп коюп эртеси күнү ошол хан ооруп қалып, өліп қалды деген кабар келет да суук кабар өліп қалады хан анан циси чыгат анан айтат туй ата хан өліп қалды. ханның аялы да бир маалда ошол эле оору менен ооруп неберем қалды неберем император болады. мен неберемдин атынан бийлик кылам деп циси кайра ошол бийликке келип ушинтип сексен жыл ә, ар бир ушул чоңойгон бийликти кайта мага тапшыр дегенде өлтүрүп андан қалған тукумун қаяра император қылып ушинтип келе берген бір да зиси коррупция аябай күчөгөн бүт чиновниктер кечке мындай бири бирин алдаган акчаны уурдашкан тоношкон ушинтип аябай баягы элдин сазайын беришкен салыктарды көтөрүшкөн элди кыйнап салды да кытайды кыйнап салды ошондо ага аябай начар көз карашта болуп жанакы ихетуандар элдин жалпы колдоосун алып алар деген ошентип цин армиясын жеңе башташты циндардан өлкөнү бошотобуз деп анан ошол эң ә, негизги туандардың жаман жери алар деген барып туруп эң биринчи yep. лалайларды өлтүрөбүз Бізге апим сатып аткан лайларды өлтүрөбүз деп ошол макаодогу кварталдарга келип аякта жашап аткан франция улы британия орусия германия америка кошмо штаттардын баягы жана жапон элчилигин талкалап салышат дагы элчилерди өлтүрүшөт аябай мыкаачылап кыйнап өлтүрүп ушуни жыртып анан ихетуандардын дагы бир өзгөчөлүгү баягы өзүнө ишенет эмеспи мен деген темирден жасалганмын деп ошондуктан ихетуандар эч качан мылтык менен колдонгон эмес бир гана бычак жана колу менен ошол колу менен эле сабап салып өлтүрүшчү да баягы кунфу кылып эле ошон үчүн бул деген европалык тарыхта баягы боксерлордун козголоңу деп аталат да ошол боксерлордун козголоңу болгуп кеткенден кийин циси баягы европа өлкөлөрүнөн жардам сурайт да мен деген бизде ушундай көтөрүлүш болуп кетти кайсы бир сектанын башчылары ушул акылынан тайып ушол цин империясын талқылап жатышат мен деген расмий түрдө европа өлкөлөрүнөн жардам сурайым деп Қат жаздырыштыде эми кээ бир окумуштуулар ә, айтат тарыхчылар бұны катты аны евро, европалыктар акырында жаздырды деп кээ бирлер айтат жок бул ә, циси өзү жазган деп ошентип анан негизи ихетуандар козголонун тыйыш үчүн беш европалык держава келет тағы, аскерлери менен кытайдын ичине кирип келет ошол эле циндын жардамы менен циндин колдоосу менен алар деген ихетуандарды өлтүрө баштайт ихетуандар бир гана муштуулар менен колдонгон үчүн мылтыкты колго албаган үчүн европалык жаңы модернизацияланган жаңы мылтыктары бар винтовкалар менен пулемёттор менен ушул жабдык замбиректер менен жабдылган аскерлердин астында жеңил жеңилет да жеңилип туруп бүт ушул ихетуандарды кырып салат кимин европалык аскерлер кырбаса аны ә, баягы кытай империясы кырат анан ошол ә, негизи толук менен ихетуандарды кырганда кимдер катышкан эми айтсак э бул жерден ә, баягы орусия империясынын желеги колдонулган улуу ә, британиянын желеги франциянын желеги акшнын желеги ошондо 45 беш жылдыз бар болчу анда Германияның желеге Италияның королдугук катышты қолды... қо... австрия астро венгрияның да келіп қатышты. қатышты жана ошол и... негизи ошол орусиядан мисалы үчүн алексеев деген генерал катышты ө... дагы Даглини... линевич деген улуу британиядан сеймур деген ө, генерал катышты германиядан фон вальдерси ө... жапониядан того хекайчиро деген катышты жапондор жанталашып ошол ә... баягы ихетуандарды басып алып атканда европалыктар алар деген ошол харбин курил аралдарын ошол Алысқы, дальний востоктың Қытайдың байғы Алысқы-Востоктың бір бөлігін, Амурдың берки жағын ошол толық басып алды дағы жана ошол кореяны басып алышты кореяны толық өзіне қарат алышты да ұшынтып байғы жапондор өзүнүн баягы модернизация император мейдзи келіп жапонияны жаңы европалык өлкөгө айлантып бирок баягы жапон салттарын сактап ошентип кытайды басып алды да жапония басып алып туруп ихетуан ушул козголоңду басып атканда жапониялар ошо басып алган қалып калып калышты жана талашып баягы кытайлар күчкө кирбесин согушту ачып ийбесин деп түндүк корея тарабында ошо ресурстарын пайдаланып кореянын түндүк корея ресурстарга бай да көмүр көп темир көп ошол жерде байығы өндіріштерді құралаштасты жапын жапониядан 20840 қаскер келдері орысиядан 13230 ұлы-британиядан 8380 қаскер келді германиядан 870 қасын франциядан 675 үй кеші келді ақышыдан 5600 кіші келді италиядан 2500 кіші австрия империясынан 500 жүз киши австро венгиясынан россиянын мындай эгерде баягы кошумча аскерлерди санаганда эки жүз миңге чейин келди жана кытайдын цин империясынын жетимиш миң аскери катышты да ошол ихетуандарды кырганга анан козголоңчунун ә, саны өзү жүз миңге чейин барды ошол жүз миңди тең ушул ә, коалиция кырды кырып туруп анан цисиге айтты да биз деген сенин ихетуандардын баягы козголоңун бастық бірақ цин империясы ушул европалык өлкөлөрдүн астында күнөөлүү силер деген биздин дипломаттарда сакталган жоксуңар ошон үчүн төлөгүлө дейт анан цин империясы айла жоктугунан циси императрицасы ошол орусияга жана германияга австрия британияга репарация контрибуция төлөйт түлі. контрибуция төлөп туруп бул кытай эли үчүн жалпы эл үчүн эмгичекти аябай чоң уят деп эсептелинет бул деген нерсе кытайдын элинин намысын катуу тебеленген Бұл деген нерсе қытайдың элин ыдырата баштады да кытайдын ичинде баягы басқандан баскандан кийин кунфу барын баарын өлтүргөндөн кийин европалыктар кеткенден кийин элдин ичинде катуу ызылдоолор башталды аякта кытайдын интеллигенциясы кой болбойт экен европалык мамлекеттер кытайды бөлүп жарат экен биз деген өзүбүз жапонияга окшоп модернизация кылышыбыз керек экен жаңы европанын технологиясын алып келишибиз керек экен жаңы илимдерди изилдешибиз керек экен биздин кытай ә, мындай артта калган эле бир мындай ә, кыштак эле болуп калыптыр европа мамлекеттери алдыга жылыптыр бул абдан уят деп кытайлар абдан катуу мындай уят сезимин сезип ичинен баягы балдарын европа өлкөлөрүнө акырындан акырындан қоғанға жибере башташты ошол бир миң сегиз жүз элүүнчү жылдары ошондо кытайда ә, ичи ыдыроо башталганда акырындап ә, баягы кытайдын манжу империясы өзүнүн акырына келе баштады анан жапон баягы бир маалда он тогузунчу кылымда ә, жапондор кытайды басып алды басып алып туруп Қытайдың императорын пуини ақырқы императорын чин империясының императорын қармап алып аны баяғы атайын келишимге манжу гоу мамлекетин түзөм деген келишимге қол қойдырды дагы қытайда жүрген жапондорго ебегейсіз мындай чоң укуктарды берді. пуи акыркы қытайдың багдыханы императору чин империясының императоры. ушинтип қытай менен қарап қалды қарап қалғанда жапония империясы монголдорду басып алып монгол ел республикасын түздү аякта баягы монголэл менен баягы сср дагы халхинголдун жапондор менен қайшылашып соғышып кетип ал жерде монголдорго жардам берип атып акырындап ошол монгол ел республикасын қайра сссрге қаратады ошентип баягы жапондор согушуп алгачкы жолу ссср менен орусияда революция болуп кеткен ал кезге чейин орусияда жаш жуков жүрөт халхинголдо монголияда ошол жерден анан ә, жапондун самурайлары менен биринчи жолу кызыл армия салгылашты дагы жапондордун техникасы кызыл армиянын баягы и 16 алты ә, мындай маневрдуу мындай укмуш ә, планерлер менен самолеттор менен кагылышты жана эң биринчи бт беш деген жеңил танктар советтер Сай союзу чыгарган германиянын черчождору менен ошол ә, танктарга чалдыгышты ә, жапондор жана халкин голдун катуу жеңилишти жеңилишип туруп жеңилип туруп кайра кытайга качышты да качкандан кийин ошол баягы манжу империясы монголиядан чек араны өткөрүштү ички монголия кытайдын ичинде калды жалпы баягы сырткы монголия ошол орусиянын сссрдин карамагында калып калды ошондо жаш жуков бир нече кишисин жоготсо дагы мындай катуу атака кылып ийип туруп эң алгачкы жолу сталиндин Бағы көңүлүнө түшіп қалды. Ошо кезде гейін анан сталин баягы жеңилип атканда гитлерден гитлерчилер москвага чейин жетип қалғанда, Жуковты ошол манжуриядан баягы москвага чакырат дагы жана жуковдун колуна командованияны берип ошол баягы сталинград салгылашуусун даярдаганга баштайт да анан лидер кылып салат ага чейин жуковдун жылдызы ушул валхинголдо жанды ошо манжуго түзүлгөндөн кийин манжурия мамлекети деп аталат бир миң тогуз жүз отуз экинчи жылдын биринчи мартынан бир миң тогуз жүз кырк бешинчи жылдын он тогузунчу августуна чейин манжуго деп баягы кытай мамлекети жапониянын карамагында боло берет ошондо кытайдын ичинен партизандар согуша баштайт алардын ичинен коммунисттер чыгат мао башкарган кичинекей коммунисттер тобу чыгып жапонияларга партизандык согуш жарыялайт бирок маонун күчү абдан аз болгон негизи баягы циси баягы жапондорго баш ийип ийгенде цисини ушул жапондор өзү бийликтен алып салат бирок кытайлар өзү цисини ушул манжу империянын акыркы ақы, мындай анык императрицасы катары эсептеп цзиси менен баягы акырындап сүйлөшө башташат ошондо чан кайши деген киши пайда болот жана ятсен суня цен бұл деген баягы жапонияда оқып келген еуропада оқып келген абдан мындай мындай біздің баягы абдыкерим сыдықов жусуп абдрахманов сияқты кишиси болгон да мындай кыран кыраан кытайдын кишиси идеологу ал барып туруп баягы европа өлкөлөрү кытайды бөлүп атканда мындай соода зоналарга бөлүп атканда келип туруп мисалы үчүн ә, чоң приемду европалык приемду ә, британияга келип туруп ал деген ә, баягы пирог кесип атканда келип туруп пирогту колуна алып ошол беш ә, өлкөнүн ә, дипломаттарынын алдына келип туруп ошол пирогту кескилейт айтат да бул бөлүк бул пирог кытай дейт бул пирогтун бөлүгү мясога германия бул пирогтун бөлүгү мясого британия бул пирогтун бөлүгү месого америка силер деген менин өлкөмдү ушинтип пирогту бөлгөндөй кескилеп жеп атасыңар деп айтат да ятсен анан айтат эмне үчүн силер бизге жардам бербейсиңер эмне үчүн силер ушинтип бизди аябай кемсинтесиңер биз деген улуу империябыз биз улуу цивилизациябыз бизди дос кылыш керек болчу биздин элибиз жапониянын кол салуусунан куурап атат бизге жардам беришиңер керек дейт да ошентсе баягы негизи монархтар европанын ойлонуп анан эң биринчи америка кошмо штаттары айтат кытайга сунья ценге айтат биз силерге мейли япония менен эгерде ушундай катуу салгылаш болуп атса ушул баягы тең салмактуулукту сакташ үчүн биз силерге жардам берели деп америка кошмо штаттары ушул эң алгачкы өлкөлөрдөн болуп сунья ценге жардам бере баштайт сунья цен ресурстарды алган соң кытайга келип туруп ошол чанкайши деген мурунку ошол цин империясынын генералына жаңы баягы европалык согушту алып баруу ыкмаларын тааныган генералына ишенип баштап аны менен иштей баштайт ал болсо баягы цин армиясынын кол астына аган алардын астына цин армиясынын башында ошол юань шикай деген киши болот да анан юань шикай айтат мен деген сын армиясын силерге багындырып бере албайм чан кайши эгерде силер мага мени биринчи кытай демократиялык өлкөнүн биринчи президенти деп жарыяласаңар анда мен силерге аскер күчүмдү өткөрүп берем дейт ошондо кытайдын жаңы тарткан ушул тайвандын жаңы тарткан чан кайши деген киносу бар ошону көрсөңүздөр болот да интернеттен тап ошондо баягы чанкайшинын ойлонуп туруп мейли дейт президент бол дейт юаньшкай анан алар деген барып цисиге карып калган ушул өлгөнү аз калган цисиге барып туруп расмий түрдө ошол кытай республикасын демократиялық ө, Қытай республика деп жарыяла дейт анан циси андай кагазга қол коет анан циси шикайды биринчи президент деп жарыялайт ошентсе жапондор аябай жини келет жапондор айтат акыркы ушул кытайдын императору пуи а силер эмне деген ушол циси эмне деген ушул демократиялык кытай деген мамлекет түзүп атасыңар дейт болбойт дейт да ал эми юань шикай ошол баягы чанкайши менен биригип эң биринчи кытай республикасы орноду эми биз жерибизди элибизди жапондордон бошотобуз деп жапондорго согуш жарыялайт ушинтип катуу аябай мындай жаман қату Қытайдың жапония менен басталады башталат ошондо ә, баягы кан төгүлө баштайт ә, суудай кан төгүлө баштайт ә, негизи кээ бир маалыматтар боюнча ә, согушта бир миллион калкка чейин кытай жок кылынат деп айтылат да кээ бир боюнча кээ бир боюнча бир алты миллион деп айтышат кээ бир саноолор боюнча бир миллионго жетпей деп айтышат да эми баягы бүт маалыматтар бар ошондо чань кайши Сунь Ятсен гоминдан деген партиясын түзүшөт дагы гоминдан партиясы кытай демократиялык өлкө болот деп америка кошмо штатынан курал алып америка кошмо штаттарынын самолетторун алып танкаларын алып Япония менен катуу согушууга киришет Япония америкага айтышат кечэ эле биз деген коалиция түзүп кытайды басып албадык белек бул эмне кылганыңар дейт силер бизди ушундай катуу туура эмес кылып атасыңар дейт а америка кошмо штаттары айтат силер Япония монархиясыңар дейт да а биз демократияны орнатуыз келет Қытай демократиялық болады, гоминдан демократия орноткусу келеді. атат ошон үчүн биз гоминданга жардам беребиз деп ә, америка кормо штаттарын дипломаттары айтат ошондо гоминдан американын куралы менен жапондорду ә, жок кыла баштайт ошондо кытайда эң кызыктуу мындай абал да бир четинен карасак ә, ортоңку кытайда гоминдан турат да нанкин шаарларында түндүк кытайда жапондор турат да жапондор жана мүңкүрлөрдүн арасында жаш мао жашынып жүрөт мао цзедун кийинки ошол кытайдын башчысы ылдый жагында америкалыктар аскер базасы гонкон тарапта британия аскер базасы турат америкалык аскер базасынан коменданттарга курал жөнөтүлүп турат ал эми шинжань уйгур авто, автономия областы кийин болгон ошол кезде цин империясынын шинжаны жаңы чек арасы кызыл суу жана кыргызстан тарап аларда эң ә, кызыктуу нерсеси башталат да ошол баягы чин империясы басып алган ысык көл жана башка ошол бом капчыгайдан өйдө баягы ак сууга чейин жерди акырындап баягы кыргыз уурулары орусиянын қарамағына бірінші өтіп, анан баягы кокон хандыгы менен салгылашып согушуп акырындап чиндерди тамға эме иркештамга чейин Иркеш салат иркештамга сүріп, сүрүп иркештамдан ары кажгарга чейин шығып баягы тарим кызыл сууга чейин кыргыздар чиндерди салат ошол кездерде ошол кездерде бирок баягы кыргыздарга бир четинен ошол чиндер кол салып атып чан шан кыргыздарга бизге бир четинен орус империясы баға қазақтарға кол салып кенесары кол салып атып казактардын акыркы ханы бир четинен баягы кокон хандыгы мындай кысып ушундай бир четинен баягы тажик тарабынан жамшит элдери кол кысып ушундай кичине өткөрбөй афган элдери ушундай ә, бір гана баягы бадахшан памир кыргыздары а жерде тынч болып қырғыздар аябай қысылып қалған болады да ушул чоң өлкөлөрдүн арасында жоголгонго аз калат кейін баяғы революция цар, байғы, басу баягы басып алғаннан кейін кокон хандығын цардың аскерлери те ысык көлге чейин барып приживальский чалгындоо кылып анан циндер сүрүлүп чыккандан кийин кыргыздар менен ошол жерлерді басып алады ошол жерлер толугу орусиянын қармағын өтіп қалады ошондо бул жерде баягы бүгүнкү кыргызстан түркменистан баягы қазақстан Ә, Таджикистан жерлерін барын ушул орусия басып алып буну туркестан деп атап коет туркестандын ә, ішіне кызыл да келген. Қытайдың ішіндегі кызыл суу да кирген ошол бүт туркистан анан ә, өзүнчө мындай баягы кажгар тарап көтөрүлүш башталат уйгурлар менен ә, негизи дунгандар казактар кыргыздар көтөрүлүш жасап туруп ошол жерден анан ә, чыгыш туркистан республикасын жарыялап туруп орус империясына кошулабыз дейт да ошо кезде революция болуп кетип кайра ә, бүт жерде совет бийлиги тарап анан кайра ошол чыгыш туркестандын элдери биз деген коммунисттик ссср'ге кошулабыз деп кайра ошол көтөрүлүш жасап акырындап ошо бөлүп алышат дагы ошол жер автономдук жер болуп калат да кытайда бул маал деген баягы эпох of warlords деп англисче аталат орусча айтканда эпоха милитаристов деп аталат кыргызча айтканда баягы талаа командирлер заманы болот да анткени кытайда кимдин канча бир аскер күчү бар болсо жергиликтүү олигархтар аларды баягы чвк вагнерди сыяктуу азыркы орусияда болуп атпайбы ар бир газпром ар бир компания ар бир олигарх өзүнүн жеке чвксын түзүп атат так ошондой эле кытайда ушундай жеке чвклар пайда болгон болчу да ал жеке чвклардын эсебинен анан баягы ар бир олигарх өзүнүн кытайдын ар бир провинциясын кокту калаасын ә, райондорун бөлүп алып елік қылап анан ошол ә, райондорго толук ээлик кыла башташат анан тиякта гоминдан эгерде согуш жүрсө жапондор менен булар жыргап жашашат да хан болып өзүнчө кудай болып өзүнүн айылдарында кудай кудай болып жашашат алар деген элин тоношот бирөөсү деген баягы жинди болуп кеткен элдин баарын кырган бир варлорд да мисалы үчүн бир башчы ушундай экинчи генерал бир айылдарды басып алып ал жерде баягы гүлдөрдү отургузуп өзүн император сезген үчүнчү варлордду карасак ал жер деген баягы каттарды жазып баягы ырларды жазып өзүн император сезген иши кылса ошол варлордтор өзүнчө эле ыдырап эле жыргап эле ушинтип жашай беришкен так ушундой эле ошо үші уйгурстанды чиньжанды басып алган өзүнүн варлорду болгон да чу жана башка ушулар анан алар деген ушо үстөмдүк кылып деп атканда аларга баягы көтөрүлүш жасап жергиликтүү уйгурлар бийликти өз карамагына өткөрүп анан алар баягы гоминданды кайра жардамга чакырып гоминдан келип кайра басып баягы уйгурларды ушундай азап тартып эле баягы анан ошол ыдыроо кезинде канча бир жыл акырындап акырындап ушул жерде бас согуш болгон да шинжанда бир четинен казактар согушуп жүрүшөт бир четинен баягы сср акырындап өзүнүн аскерлерин киргизип жүрөт бир четинен баягы кытайлар гоминдан кол салып жүрөт бир четинен жапондор келатат да кол салабыз деп ушул эле чинжаңга бир четинен ушул жергиликтүү варлордтор биз жок биз хан болобуз деп ушинтип талап тоноп эле бири бирин өлтүрүп эле аябай жаман ыдыроо болуп кеткен да шинжаң анын ичинде кыргыздар да жүрөбүз кызыл суу менен анын ичинен баягы егерде ссср басып алса тоого чейинки жерде тоодан кейінгі қырғыздарға көңіл бурбай койгон тоодон кийинки баға баягы кызыл суулук кыргыздар алар өзүнөн өзі ушундай болып калышкан да өзүнө баягы тагдырын чечиш үчүн козголоңчуларга жети шаар козголоңчуларга баягы каргар козголоңчуларга болчу ошондой маалда баягы кытайды негизи гоминдан жапондорду жеңе баштаган жеңе баштайт экинчи дүйнөлүк согуш дүйнө жүзүн жаңыртат экинчи дүйнөлүк согуш болуп аткан кезде баягы жапония акырындап кырк экинчи жылы согушка киришет кырк үчүнчү жылы америка кошмо штаттары перл харборду баягы жардырып ийип америка кошмо штаттар каршы чыгат ошол кезде эле жапондор нанкинге кол салышат да нанкинге гоминданды жоготуш үчүн кол салганда ә, нанкинде ошол ә, бир эле ә, маалда канча бир үч жүз миң киши деп айтылат да үч жүз миң кишини союп салышкан бир жуманын ичинде жапондор мисалы үчүн ошол жапондор ә, кээ бир аскерлери баягы кытайлардын ок ә, дарысы түгөнгөндөн кийин баарын айтып баягы биз деген эл аралык европалык конвенцияны карманабыз тургула деп кытайча айтат тигилер чыгат анан бир бириден чыккыла дейт окоптон бир бирден атса бір баягы астынан шығып атканды тозып алып самурай баягы кылычы менен башын алып ушундай конкурс кылат ә, да ким көбүрөөк баш алат деп ошентип жапондор мисалы үчүн гезитке да түшөт монаки могул гезитте мисалы үчүн бул эки жүз баш алды бул бир жүз баш алды деген ушундай ә, кандайдыр конкурс жарыялап ә, баягы жапондуктар аябай ай мактанышат ошондо дагы ә, алар деген баягы жапондор жети жүз топ деген отряд 731 деген болот да алар келип туруп ошол кытай орус кыргыз Қазақтарды кармап алып туруп алар ә, баягы сыноолорду өткөрөт сыноолорду кандай сыноолор мисалы үчүн камера жасайт да бара баракамерага кишини киргизет дагы давленияны түшүрүп салат анан карайт да киши кандай өлөбү өлбөйбү анан давленияны чоңойтуп салат чоңойтуп салганда киши баягы жарылат да бомбадай анан ошону жазып алышат анан баягы боюнда бар аялдарды союп баягы ичин союп анан балдарды чыгарып анан бир айлык эки айлык үч айлык балдарды чыгарып алардын сүрөттөрүн тартып анан баягы вирустарды чачып баягы атайын оспа жана башка вирустарды кармалган баягы кол астына түшкөндөргө ә, согушу баягы барымтага алынгандарга ошо зараза кылып туруп карап кандай ооруп аларды жазып ар кандай химикаттарды берип хлор менен уулантып цианит менен уулантып цианиттен кандай ғанда өлсө кандай болот хлордон кандай өлөт деп ушинтип жасап атышты да анан ошол кишилерди баягы адам катары көрбөй алар устун деп атап коюшкан да бұл устун бұл адам емес бұл устун деп анан отчеттордун баарына бүгүн эки жүз устун алып келишти жарымы кытай жарымы орус баягы аларды анан мындай сынайбыз орустар кыйын болуп келишет ылдый температураны чыдашат экен анда баягы муздатуучу камераға киргизели деп ушундай отчетторунда жазылган да орус устуну эме кытай устуну муздак камерада бир сааттын ичинде үшүп бөлүндү орус устуну муздаткыч камерада үч баягы сааттын ичинде үшүп өлдү деп ушундай отчеттор толтура ушундай адамзатка мындай жакпаган да адамзатка каршы болгон ушул ушундай мыкаачылыктарды жасашкан ошол жети жүз отуз биринчи отряд ушуну баягы германиянын концлагерлеринде баягы доктор менгеля жасаган ошол кылмыштар ушул жети жүз элүү отуз биринчи отряддын кылмыштары менен тең да аябай ушинтип аябай кыйнап кишилерди өлтүрүп алардын баягы отчетторун жазып анан жапондор баягы экинчи дүйнөлүк согуш бүткөндөн кийин аларды америка комо штаттары жеңгенден кийин ага трибуналга чакырып ошол отрядтын башчыларын жана иштеген кызматкерлерин баягы асабыз деген да америкалыктар бир маалда америкалык фармациялык компаниялар келип жок биз буларды жумушка алабыз деп америкага жумушка алып кетишкен да анткени алар деген баягы бүт дүйнө жүзүндө адамга адамдын укугу бийик деп адамга кол тийбес деп адамды ушунчалык мыкаачылык менен изилдешкен жок эч ким бирок ушул жети жүз отуз биринчи отряддын кишилери изилдеген кытайларды ушинтип мыкаачылык менен өлтүрүп анан ошолордун жазуулары аябай мындай баалуу деп эсептелиништи америка коршо штаттарында жана ошолордун жазуулары бүгүнкү күнү мисалы үчүн эң мыкты дарыларды германия менен америка кошмо штаттары чыгарат анткени германияда доктор менеле болгон концлагерлер болгон америка кошмо 731-ші жүз отуз болған. алар ошол адам денесіне імне зиян, емне пайда тақып, дәлелдеп, алышқанда қытайлық кытайлык тұтқындардың, туткундардын алар жазған илимдер бүгүнкү күнү біздің жашообуздарды сақтап жүріп, алар жасаған мындай жақпаған іштер бирок баягы эң мыкты дарыларды жасаганга жардам берді, жа, жаңы операцияларды жаңы медициналық жабдықтар жасаганга жардам берді. ошон үчүн бүгүнкү күнү биз баягы эң мыкты медицина америкада жана европада десек германияда десек фашисттер жана жапон милитаристтердин жасаган кылмыштарынын эсебинен да муну өзүңөр комментарийге айткылачы бул жакшыбы жаманбы бір четинен канча эл қанша бойында бар аялдың бойынан алдырып баягы ичин жарып қанша мындай күнөөлөрдү жасашты да ушундай жапон жана германия окумуштуулар бир четинен экинчи четинен алардын жазуулары байкоолору канча жашоолорду бүгүн сактап жатат баягы жаңы препараттар жаңы дарылар жаңы жабдыктар мага бул абдан да мен мисалы үчүн ошол жети жүз отуз биринчи отряддын иштерин угуп алып ыйлагым келет да а бирок баягы врачка баарыбыз барабыз да мұнда? ден керек болғанда. ошон үчүн бул аябай татаал ә, руханий ә, мындай кандайдыр бир адамзаттык адамдык сапаттарга мындай чоң суроо койдурган адамдык сезимдерге чоң суроо койдурган суроо комментарийлерге жазгыла пикириңерди ошентип баягы кытайды мыкачылап өлтүргөн жапондор акырындап баягы гоминданга ә, жеңиле баштады жеңіле баштады анткени жапониянын толук квантун армиясы Қытайға киргизилгенден кейін жапониянын толук көңүлүн америка кошмо қаратып алды 45 бешинчи жылга жакын америка кошмо штаттары жапонияны жеңе баштады Ақырында хиросима нагасаки шарларына атомдук бомбаларды жардырды эгерде мени сурасаңар көп киши айтат да баягы өзгөчө орустардын тарыхчылар айтат жана саясатчылар эмнеге силер батыш өлкөлөр жапония башка болуп баягы жапонияга эки ә, атомдук ядролук бомбаны таштадыңар дейт анан силер ошого бардыңар силер анан биз ошого барбайбызбы деп мисалы үчүн владимирович владимир владимировичай ә, ә, джозеф байденге ушундай дейт а бирок эгерде ошол эле жапониялар нанкинде өлтүрүлгөн зордукталган мындай мыкаачылык менен ә, баягы изилденген адамдарды эстесең сооп бэле дейсиң да жапония өзү катуу мындай адамзаттык сезимдерден аша чаап кеткенде адамзаттык мындай милдеттерден мыйзамдардан үстүнөн өзүн өйдө койгондо ядердик бомбаларды тозуп алышты да демек бир четинен ә, жапондуктар буга қандайдыр бір, тиешелүү түрдө тең салмактуу жаза тартышты деп айтууга болот бир Қытайдың кытайдын канын ичишти бир четинен албетте ядердук бомбанын жардыруусунан кийин баягы радиациялык оорудан канча жапондор эмчекти ооруп өлүп атышат кантсе да жапондордун күнөөсү да бар бир четинен бир четинен ушундай айыбын да тартканы да бар да жапондордун анан ушундай болгон убакта баягы жапондор жеңиле баштаганда ә, бүт аскер күчтөрүн ошол ә, деңиз ә, аралдарына чачыратып америка менен согушуп атканда баягы кырк ә, алтынчы жылга жакын ә, германия жеңилет германия жеңилгенде тез арада жуков жана қызыл армия жапония басып алған харби алыскы восток дальний восток амур ә, дарыясынан ошол тэ кореядан Корея түндүк кореядан толук ушул жапондорду сүрүп чыгат ссср сүрүп чыкканда так ошол маалда баягы ядердык бомбалар жарылганда хиросима нагасакиде жапония капитуляция берет квантун армиясынын қалдықтарын гоминдан менен жаңы күчүнө кирген коммунисттер баягы мао жеңет ә, дагы жана кытайдын жеринен жапондор кубаланат кырк бешинчи жыл келатат жапондор кубаланды эмне болот ошондо ошондо гоминдан менен коммунисттик мао цзидундун кыймылы катуу тирешүүгө келип калат да ушул катуу тирешүү башталгандан кийин бул кытайдын ичинде жарандык согуш башталат ал жарандық соғыш абдан мындай катуу болот дагы ал жарандык согуштан ә, мисалы үчүн аябай көп киши каза болот анан ә, негизи эмне ә, ә, үчүн мао жеңди деген суроону берсеңиздер эмне үчүн коммунисттер ә, кытайды жеңди десеңиздер мао деген атайын китепчени жашайт жасайт жазат ал китепчеде айтат да биз деген эл ә, менен бирге болуш керекпиз Біз деген балық балык керек мен ел деген су болуш керек дейді да біз деген қызыл армия балықтай калкыйт сууну баягы қалқыт. ичинде калкыйт біз деген елді коргошубуз керек дыйқандарды коргошубуз керек алардан ештеке албай алардың баяғы пайдасына көп аракетибизди жасашыбыз керек деп айтады. ошондой айтқан соң албетте ә, мао ә, ушул кытай элине жагат а гоминдан болсо ким коммунисттер колдоду деп ары бери баарын өлтүрө башташат да баягы ким тез тез багынгыла тез багынбасаңар өлгүлө деп гоминдан баарын кыра баштайт ошону жөнөкөй дыйкандар көрүп алып биз андан көрө маону колдойлу бул гоминдан бизди кырып атат жакпай калды гоминдан лаалайлардын куралдарын колдонуп атат мао болсо баягы советтердин куралын колдонуп атат деп маого сталин құралдарды жибере аштады. ошондо баягы мау көтөрүлүш жасап гоминдан менен ә, аябай мындай катуу тирешип анан янссыдагы оқия деген ә, оқия болгон да бүт баягыбаягы гоминдан армиясы жақындап келетқанда, ушул чоң флотту баягы ә, балыкчылардын кемелерине коммунисттик партиясы отырып, байғы, желдеттер отуруп килейген бүт янсы деген ушул қайықшаларда жана коммунисттик армияның кишилерине толду деген сүрөттөр да де бар кытайда ошол янсыны өтіп, алар келгенде гоминдандын духу түшүп қалды. да гоминдан армия келди жергиликтүү эл колдоп атат кой биз деген жеңилдик деп туруп жеңилип туруп гоминдан тайванга качат гоминдан тайванга качып туруп аяктан ә, баягы америка берген куралдарын чептерди куруп туруп кытай чоң салгылашка даярдана баштайт коммунисттик кытай менен мао болсо бүт баарын басып алып анан акырындап бир бирден варлордторду кыра баштайт бир бирден баягы элдер көтөрүлүп өзүнүн баягы жергиликтүү жергиликтүү бөлүнүп алган аскер командирлерін аскер башыларды олигархтарды сойып өлтіріп, акырындап баяғы коммунисттик партияға өтө бастайды да карамагына өтө баштайт ақырындап акырындап акырындап маузудун ушул элүүнчү жылдарга чейин толук кытайа үстөмдүк кылат дагы анан янсы менен хуан хэ тибеттен агат деп эң биринчи тибетти басып алат да тибетти басып алып ә, туруп ә, ә, азыр дүйнө жүзү боюнча баягы далай лама непалга качты далай ламаны сыйлап жүрүшөт оонго кабыл алышат кытайды жек көрүшөт а бирок кытайлык генералдар айтады да эгерде ә, тибетті лауулайлар басып алса анда қытайды кырыш маселе емес. Қытайды кырыш үшін эле тибетті басып алып тибеттен аккан янцыны жана хуанхэнин суларды Индияға буруп қош керек гангга кошуп коюш керек ошентип кошуп койсо эле кытайдын баары ачкадан өлөт ошон үчүн гималай бул биздин жашообуз өмүрүбүз деп коммунисттик партия эң биринчи ошол тибетти басып алат аа тибетти басып алғаннан кейін Коммунистік партия шинжанды қайыра жаңыдан басып алады да жаңыдан басып алғанда бір шетінен ошол уйгур қазақ қырғыз жана дунгандар баш болған ушундай килейген ошол шинжандын армиясы жаңы Туркестан Тү республикасы кырылат да кырылып туруп анан бир четинен сталин кырат баягы кыргызстан тараптан бир четинен кытайдын ошол мао кырат да анан кырып туруп алар баягы туркистан республикасы жок кылат анан баягы мао ички баягы маселелерди чечип жүргөндө туркестан кайра баш көтөрөт дагы кайра экинчи туркистан республика ислам туркистан республикасын түзүп туруп аяка баягы сабит дамулла деген премьер министр жана ошол негизи тура али туура деген ошол алгачкы президенти шайланат анан алар деген ошол москвага барып туруп бизди советтер союзуна киргизгиле кытайда калгыбыз келбейт деп туруп самолет менен учуп барганда орусиядан ал самолет кулап түшөт дагы бүт ушул сабид дамула жана башка кишилер өлөт ал эми баягы кытай ичинде баягы али тураны советтер союзу кармап алып өзбекстанга түрмөгө отургузат ал жакында эле өлдү түрмөдө ошол бүт ошол өмүр бою советтер түрмөсүндө отуруп бир китеп жазат да тура. ал эми ал жөнүндө мен видео жасагам чыгыш түркистанда сталин кантип эки туркистанды кантип сталин өлтүрдү деп кырды деп Ошо боюнча видеону көрсөңүздөр болот менин каналымда анан ушинтип баягы сталин ошо чыгыш түркистан республикасынын бүт башчыларын кыргандан кийин эми бирөөлөр кырды дейт бирөөлөр кырсык дейт ким билет ошол кытай менен кошо келишим түзүп тоо боору менен биздин кыргызстандын кызыл суубузду кесип салат дагы кытайдын кармагына өткөзүп ийет кызыл сууну уйгурстан менен ошол кызыл сууну кыргыздарды кытайларга берип салат тоо боору менен чек ара чийип ушундай нерсе болуп калат дагы ошон үчүн кыргыздардын кыргызстандын тянь шань кыргызстандын кыргыздары ушинтип кытайга өтүп калат анан памир кыргыздар бизге баягы башыбызды оорутпасын деп сталин кийин ленин кө ошо кийин сталин өзүнүн чечими менен бадахшандын кыргыздарын бөлүп таджикстанга берип салат негизи ушул ушинтип анан кыргыздар бөлүп чачып советтер бийлиги менен орус бийлиги менен согушуп ошо биринчи качып ванга качып совет бийлиги менен согушуп анан биринчи афганистанг качып афганистандан ваннга качып вандык кыргыздар пайда болот бүгүн ванда кыргыздар бар памир кыргыздар калат тажикстанда афганистанда памирдик кыргыздар калат ушинтип кыргыздар чачырап кетти ушундой сталиндин оюну кесепетинен мао болсо шинжанды басып алып жакшылап уйгурларды бир сыйра кырып кайра уйгурлардын туркистан республикасына жаңы баягы башчы орноп ал башчы ыктыярдуу түрдө биз кайра ушул коммунисттик кытайга өтүп кетебиз деп коммунисттик кытайга өтүп кетип жана ошол автономиялык республика статусунда болуп уйгурстан ошонтип кытайга карап калат ушинтип мао толугу менен кытайды басып алат а гоминдан болсо американын америка кошмо штатынын жардамы менен катуу өндүрүштү тайванда иштете баштайт иштете баштап туруп анан эң биринчи кытайдын атынан оонго сүйлөгөн теэ элүүнчү жылга жетимишинчи жылдарга чейин кытай деп аталган өлкө так ошол тайвань болчу а коммунисттик кытай оондо мүчөлүктө жок болчу ушундай нерсе болгон анан ушинтип баягы мао ошентип бүт кытайга ээлик кылып калды ушуну менен токтотолу эки саатка барып калды кытайдын тарыхы абдан бай кыргызга абдан тыгыз байланыштуу бирок баягы күч да жетпей калат экен да ошол эки сааттан үчүнчү саат сүйлөйүн дедим эле баягы кытайдын азыркы күнгө чейинки болгон тарыхын жана кыргыздарга тиешесин бирок аны үчүнчү бөлүккө калтырдык эмки жумаларга анда ушул менен бүттү урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү сиздер мени менен болгонго абдан кубанычтамын каналды колдой десеңиздер колдогула аракет кылабыз анткени менде билим топтолду да мындайын айтканда бүт бүт маалымат бул бар да интернетте терип жыйнап уксаңар болады бирок мен сілердің жұмысыңарды жеңилдетейин деп мен өзім башыма ушул малыматтарды түйіп тоқот тері жерлерін алып ушул 1 сат екі сатқа сайт батырып сіздерге берип атам анткені мен ойым бар баягы мендей миң мен китеп окугуча мени бир угуп койсоңор бир саат екі саат угуп койсоңор миң китепти оқыған болып каласыңар да ошондой аракетте мен сіздерге ушул маалыматты айтып берип жатам бул деген кыргызча б бул тарыхтар жок бунун баарын англисче орусча эле окуп жүрөм кыргызча бирок ушундай тарых учебниктер да жок ошон үчүн мен ушуну кыргызча айтып атам кыргыз эли өнүксүн деп кыргыз эли билим алсын деп кыргыз эли түшүнсүн баарын тегеректин баарын кошуналар түшүнсүн тарых түшүнсүн саясат түшүнсүн экономиканы түшүнсүн деп мен ушундай аракет жасап жатам да анан мен ушуну өзүм ойлоп атам бул керек нерсе бул деген өлкөмө жакшы нерсе кылат анткени жаштар ушул маалыматты уккандан кийин эл ушул маалыматты уккандан кийин кийинки элдин чечимдери тунук болот да план пайда болот элдин улутту куруу планы пайда болот улуттун тагдырын чечүүчү мындай өйдө көтөрүүчү өстүрүүчү пландар пайда болот ал пландар пайда болуш үчүн ушул тарыхты түшүнүш керек ошон үчүн мен ушуну жасап жатам сиздер үчүн ошо эки саатка узап кетти кечирип койгула эки саат угуп койгонуңуздарга ким аягына чейин укса ошолорго чоң алкыш чоң ыраазычылык жана үчүнчү бөлүк кытай боюнча күткүлө эмки видеолордон көрүшкөнчө Досаев Олег, я представляю группу компании Аквасервис, мы занимаемся выращиванием рыбы. Знаю Искандера Шаршеева более 8 лет, и наш первоначальный опыт сотрудничества, он был очень позитивный. Мы совместно написали проект по реализации э, выращивания рыбы, обратились в банк, получили кредит, и вот этот бизнес-план, который написал э, Искандер Шаршеев, он нам очень сильно помог. Поэтому человек, я знаю, очень ответственно подошел к своему вопросу, очень профессионально, я рекомендую его по всем направлениям, потому что он разбирается и в экономике, и в других частях, и в других направлениях. Поэтому те проекты, которые вы будете реализовывать вместе со Искандером Шашеевым, они будут позитивны, они будут успешны.